Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мейримдүү, райымдуу жараткан Алла Тааланын аты менен баштаймын. Алла Таалага чексиз алкыш, мактоолор, даңктоолор. Ал эми сүйүктүү акыркы пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга чексиз салам салаваттар болгон болсун. Кадырман угармандарыбыз, элибиз, журтубуз бейиштин тилкеминде жерде өмүр сүрүп жаткан биздин калың букара элибиз баарыңыздарга Алла Тааладан биринчи кезекте бекем иман, чын ден соолук, эки дүйнөнүн бакталайын суроо менен биргеликте Аллах ар кимге мерчемдеп, тартуулап, өлчөп, ченеп берген өмүрдү туура өмүр кечирип, анын кадыр баркына жетип, аркабызда ополтоодо иштерди калтырып, көзүбүз өткөн соң кабырда жаткан учурда дагы тоодой, деңиздей болгон сооптор уланып келип туруусуну Кудай Тааладан суранып кетмекчибиз. Туугандар, өзүңүздөр билгендей эле сабагыбыз эки бөлүктөн турат. Биринчи бөлүгү бейиштик үй бүлөгө 5 хадистен окуп бермекчибиз. Андан соң сиздерден келген түз чалууларга жооп берип, WhatsApp аркылуу келген суроолорго дагы кеңири токтолуп кетмекчибиз. Эсиңиздерге салып эскерте кетсек, кадырман калкым, түз байланышка чыгып суроолорду узата аласыз. Ал төмөнкү номерлер аркылуу 0709 68 0606. Бул уюлдук болду. Ал эми үй алкагында чала турган болсоңуз 0312 68 0606. Анда эмесе бисмиллахир-рахманир-рахим деп мээримдүү ырайымдуу Аллах Тааланын атына оозанып, биз экинчи хадисти окуганбыз шүгүр келтирүү туурасында. Анын маанисине дагы кеңири токтолгонбуз. Мындайча айтканда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, бул хадисти бизге имам Муслим, имам Тирмизи жеткирип берип атат. Хадистин кыргызча мааниси: силерге берилген жакшылык неаматтарды кичине санап, шүгүрсүз болбооңор үчүн өзүңөрдөн төмөндөргө көз чаптырып, жагдайы жогоркуларга карабагыла. Мындайча айтканда, ачкөздүккө, сараңдыкка жол бербегиле. Ар ким колундагы бакытты, башындагы бакытты баалап, кадырлап, кастарлап, анын кадыр баркына жетип, жашоодо шүгүрсүздүккө мындай бет албагыла деген мааниде келип атат. Бул хадистин түшүндүрмөсү. Жашоонун жакшы жана кыйын кезеңдеринде Алла Таалага мактоо айтып, ар дайым шүгүр канаат кылгандар кыяматта өзгөчө сый ээлери болушат. Баарыбызга маалым болгондой, бул дүйнө оомол, төкмөл дүйнө болгон соң, кээде ошол жакшылыктар келет. Бул деле адам баласы үчүн сыноо катары берилет экен да. Ошол себептен жакшылык көз ирмемдеринде Кудайга шүгүрдү билдирип, ал эми анча-мынча кыйын кезеңдер келип, сыноолор келген учурда ошол нерсеге мүңкүрөп, баш ийип калбастан Аллага таянып, тобокел кылып, шариятта колдон келишинче бекем динди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөттөрүнө карманып, мына ошол кыйынчылыктарда отурумдуу сабыр кармаш керек болот. Мына ошол сабырдын түбү сары алтын деп ата бабаларыбыз баса белгилегендей, анын акыры жакшылык менен аяктамакчы. Анткени имандуулуктун чыныгы жүзү сабыр менен шүгүрдө. Жашоонун жакшы кездерин шүгүр, ал эми кыйын учурларын сабыр менен каршы алган адам чыныгы Алланын пендеси деп саноого болот. Турмуш арабасы эч качан тегиз жолдо жай баракат, бир калыпта тынч жолун тарта бербейт. Арасында кыйшыгы, бийик жери жана өңгүл-дөңгүл таштак чуңкур жерлери дагы кездешет. Аллага тобокел кылып, дал ушу сабыр менен кайрат таап, шүгүр менен канаат тапкан адам гана утурумдуу сыноолорго кабагым кашым дебей, ал ашууну ийгиликтүү ашып өтө алат. Колдогу бакытты учурунда баалап, аны кастарлап кадырына жетиш керек. Ал куш сымал колго бир ирет конот. Учуп кетсе, кайра кайтышы кыйын. Бактылуулук эч бир нерсеге бааланбайт жана башка бирөөгө салыштырылбайт. Момундардын эң чоң бакыты Алланын ыраазычылыгына жетип, бейиштин төрүнөн орун алуу. Ага жетүү үчүн Алла Таала эзелкиде бөлүштүргөн тагдырга ыраазы болуп, мойнундагы пендечилик милдеттерди так өтөшү керек. Ырыскысына наразы болуу кызганычтык менен ичкүйдүүлүккө алып барат. Аны шариятта хасад дейт. Хасад болсо бүткүл соопторду күйгүзүп жок кылат. Кыргызча которгондо бул ошол ичи тардык, пейилдин тардыгы, мындайча айтканда бул сараңдык, соргоктук, ичкүйдүүлүк, көрө албастык деген сөз. Хадисте эскерилгендей, кимдин 6 саны аман, жок дегенде бир күндүк тамак ашы, өз үйү өлөң төшөгү болсо, ага бүткүл байлык берилгенге тете болот. Сабактарда көбүн эсе мына раматылык чубак устазыбыз, Аллах бейиштен насип кылсын, устаздын академиясында, мечитинде сабак өткөндө көп жылдардан бери эскерип келебиз.
адам өзүнүн өлкөсүндө, мамлекетинде мынакей кандай сонун биздин сүйүктүү жүрөгүбүздөн орун алган мамлекетибиз бар, Кыргызстан деген. Бейиштин тилкеминде орун алган. Өзүнүн өлкөсүндө эч кимге карыз болбостон, бир күндүк тамак ашы болсо дагы кенен кесири басып жүргөн адам бул бактылуу адам. Толгон токой дүр дүйнө байлыгы болуп, бирок өлкөсүндө жексыр болуп, өлкөсүнө батпай, адамдар аны каргыштап, адамдар жамандык менен эскерип, чоңунан эми гана күчкө толуп келе жаткан жоон топ жигиттерге чейин жек көрүндү болуп калган адам бул дүйнөдө эле шермендечилиги ашкере болуп, акыретте оор жагдайга кириптер болот. Ошол себептен туугандар, кээде биз колдогу бар бакытты баалай билбестен дүйнө деп отуруп, албетте ал колдо болуш керек эле. Көр дүйнөнүн аркасынан түшүп отуруп, көрпенделикке берилип, колдогу бакытты баалай албай калып жатабыз. Айтайын дегеним, азыркы убакытта үй бүлөлүү адамдар талак маселеси боюнча көп кайрылат. Биз биринчи кезекте муфтиятка баргыла деп сунуштайбыз. Кээде алыс болуп калат, кээде иш күндөрү болбой калат. Ошондо айла жок караш керек болот. Ошол учурларда жакшынакай үй бүлөлөр болор болбос келишпестиктен улам аялы талак сурап, күйөөсү өчөшүп, ага 3 талак берип, ушундай бир балдар тирүү жетим атанып, биздин мамлекетибиз мындай жарга такалып, өз ичара жик кетип, мамилелери араздашып, ушундай жаман кейипке алып баратканы бул жанды кейитпей койбойт. Талак маселеси көбөйүп жатат, жаштар илим билим маселесине баягы талпынбай калган учурлар болуп калат. Ошол нерселерди максат кылып атам бул жерде. Хадисте эскерилгендей, кимдин 6 саны аман жок дегенде бир күндүк тамак ашы, өз үйү өлөң төшөгү болсо, ага бүткүл байлык берилгенге тете болот. Алла берген жакшылыктарды эскерип, аны туура колдонуу шүгүрчүлүк болуп эсептелет. Азга шүгүр кылбаган көпкө шүгүр кылып жыргатпайт. Адамга шүгүр айта албаган Аллага шүгүрсүздүк кылганга тете. Жаманда болсо, каралашып турган күйөөсү бар болгон үчүн аны жерибей. Бул аял затынын кулагына күмүш сырга болсун. Жаманда болсо, кабарлашып турган күйөөсү бар болгон үчүн аны жерибей, күйөө катары көрбөй чамбастан, оңолуусун тиленип, жакшы жагына өзгөрүүсүнө бата дуба кылышы керек. Канткен күндө да балдарынын атасы эмеспи? Эркеги бар үйдө сүр менен сый жана уят бар. Арадан из улачуу туяк бар болот. Негизинен шайтандан бөлөк кандай гана жаман инсан болбосун, анын жакшы жагын таап, дурус мамиле менен көрүнгөсүн утуру көбөйтүп, жакшы жагын айландырып алыш керек. Кээ бир аял затына эркек кору болот, кээ бир эркек аял заты болот. Бардыгы тең, экөө тең жакшы, бул чанда болот. Ошон үчүн кээде аялынын пейили жаман болуп чыгып калганда, эркек адам аны жашоонун бир соноосу катары кабылдап, аялынын келинчегинин ак колуктуу никесиндеги аялынын ошол оңолуп кетүүсүнө себепкер болуусу бул ошол анын тагдырына жазылган соноосу. Кээ бир аялдарга жаман начар күйөө чыгып калганы ошол аялдын айлакердиги, аялдын уяттуулугу, баалуулугу, ар намысы, ийбаалугу, ошого окшогон баалуу сыпаттары менен күйөөсүн жакшы жолго түшүүгө себепкер болуп, өйдөгө чыкса өбөгү, ылдыйга түшсө жөлөгү, кошо соккон жүрөгү, жашоодо тутунуп карманган түнөгү катары болуп, жанында ушундай бир оңолууга себеп болсо, ал аял заты дагы ийгиликтен сыноодон ийгиликтүү татыктуу өткөн болот. Убактылуу сыноодо адамдын түзөлүп, түз жолго түшүүсүнө себеп болуу өмүрдүн чоң эрдиги катары бааланат. Үй бүлөдө атанын сөзү өтүмдүү болуу үчүн жубайы өзү биринчи кезекте жолдошунун сүйлөгөнүнө маани берип, айтылган сөздөрүнө алгачкылардан болуп амал кылууга ашыгышы керек. Анын сөзүн жерде калтырып, бөөдө кадырын кетирип, көңүлүн муздатпаганы оң. Бул түрүүлүктө күйөөсүнүн ыраазычылыгын алууга куштар болуусу ийгилик коштогон аял заттын белгиси. Ал аркылуу аял заты бейиштин бийик даражасына көтөрүлө алмакчы. Имам Муслим алып келген хадиске ылайык, аруу зат аял заты Алланын буйруктарын так аткарып, күйөөсүнүн сыйын жайына кое билсе, акыретте бейиштин 8 эшигинин каалаганынан кире алат. Бул дүйнөдө дагы кадырлы көтөрүлүп, зоболосу бийиктеп элдин алкышына татыйт. Эркек адам өз кезегинде жашоого тың, диндар, такыба болуп, балдарын таза жүрөктүү, ак пейил кылып чоңойтуп, илим билимге кызыктар кылып өстүрүүсү абзел. Баланын ыйманы менен тарбиясына тырмактайынан маани берип, денесин эмгекке каныктырып, көөдөнүн илимге толтуруп, көптөгөн өнөрлөргө жөндөмдүү кылып чоңойтуусу керек. Ал үчүн үйлөнүүдөн алдын жигит адам обол ыйманын күчтүү кылып, өзүн көптөгөн жакшылыктарга жетиштирип,
өстүрүшү керек болот. Арам мамилелерден ыраак болуп, адалдыкка каныгып көнүш керек. Эми биз азыр суроо жооп өтөлү. Буюрса, мына ушул жерге белги коебуз. Бизде түз эфирде чалуу бар экен, болсо ошого кезек берсек. Бир тууганыбыз суроо узатып атат. Биринчи суроо: Имам Ахмад менен Имам Бухари жолугушканбы? Илим таркагында кандай маселелерди талкуулашкан? Жолуккан жагдайда дейт. Мен бул боюнча азыр маалымат эсимен көтөрүлүп турат. Адам билбеген нерсесин билбейм, эсимен көтөрүлүп унутуп турам, так эстей албай турам деген бул айып эмес. Тескерисинче билбегенин билгендей окшоштуруп, ушундай бир жасалма кылып айткан бул илимге кыянаттык болот. Ошон үчүн кийинки эфирге мен муну тактап келейин. Мынакей өзүмө белгилеп койдум. Ал эми экинчи жума намазы Европадын кээ бир мечиттеринде бөлүп окулунуп калат экен. Ошол кандай болот? Анткени ошол алардын мыйзамына ылайык, стандартына ылайык көчөгө чыгып окуганга болбойт. Мечитке келген мусулмандардын саны өтө эле көп болуп кетет, түмөндөп деп атат. Биринчиден ошол жердеги жергиликтүү ал-акаллиятул муслима деп коет, мусулман өлкөсүндөгү аз сандуу жашаган жерлер бар. Ошол жерде жергиликтүү аалымдар болот, жергиликтүү муфтилер болот, ошого каралат. Негизи жума бир эле окулат, асли түпкүлүгүндө бир ирет эле жума окулунат. Катуу зарылчылык болуп, ошол жердин жергиликтүү илимдүү адамдары ошол маселени сунуштап чечсаанда бир жөн, ошол Европадагы абалга ылайык. Негизи түпкүлүгүндө бир ирет гана жума намазы окулунат, бир ирет гана. Экинчи маселе, ошол жердеги Европадагы мусулмандар азыр Кудайга шүгүр көптөгөн чиркөөлөр, башкалар иштебей калып, ал нерселер сатылып алынып, чоң-чоң мечиттерге айланып жатат. Мынакей жакында дагы кулагыбыз чалып калды. Америкада, Чикаго шаарында адашпасам, биздин кыргыз диаспорасы, ал жердеги мусулмандар үчүн, кыргыз жарандар үчүн биринчи ирет тарыхта ошол чиркөө сатылып алып мечит кылып курулган атат. Ошол жерге жардам көмөк берип койсо деген устаздар да бир ирет кайрылып чыккан экен. Мен айтарым, ошол Европадагы мусулмандар ошон үчүн негизинде жума бир ирет окулса, ошол акча жана башка садага зекеттерин топтоп туруп, эми зекет мечит үчүн берилбейт, бирок садага жардам көмөк пулдарын топтоп туруп, ихсан деп коет. Ошол чоң бир мечит курса, баардыгы бата тургандай, бул жакшы болот. Ал ошол жердеги жергиликтүү аалымдарга тапшырылат. Болбосо негизинде жума бир жерде бир ирет эле окулунат. Кийинки чалуу келгенге чейин биз WhatsApp'тан келген суроолорго жооп берип кетели. Биринчи суроо: Ассаламу алейкум устаз дейт. Аллах сизге эки дүйнө бактылуулугун насип кылсын. Амин. Ва алейкум ассалам рахматуллахи ва баракатух. Кечиресиз, биздин суроо. Жашым 23-тө, үйдүн эң улуусумун. Келинчегим экөөбүз үйлөнгөнүбүзгө 8 ай болду. Эрте жазда дейт, февралда шаарга келгенбиз. Кудайга шүгүр, эч кимге күнүбүз түшпөй, акырындап жашообузду иреттеп келе жатабыз. Өтө бир мындай шарттуу белгилерди колдонуп, адабий тилди колдонуп сүйлөп суроо узатыптыр бул бир тууганыбыз. Бирок шаарда турганыбызга ата-энем каршы. Айылда тиричилигиңерди, оокатыңарды, жашооңорду кылгыла дейт. Ушуну кандай кылабыз дейт. Эгерде сиз 23 жашта экенсиз, сизден кийинки инилериңиз өтө жаш болуп, ата-энени карай тургандай чама чаркыты жок боло турган болсо, анда албетте ошол сиз келинчегиңиз менен айылга барып, ата-энеңиз сиздерге муктаж болсо, картайып, улгайып калган болсо, дүйнө табылат, келечек сиздердики. Кудай өмүр берсе, ата-энеңиздер картайып, улгайып, муктаж болуп турса, айылга кайтып барып, ата-энени карап багыш керек. Ошо келинин колунан ысык чай ичип, кызматын көрүп, уулун көрүп, көңүлү мындай бир көтөрүлүп, ал учурда сиздерге, мен кечирим сурайм, азыр ручкалар түшүп кетип атат. Ал учурда кечирип коесуздар, ал учурда ошол кайра айылга кайтып барып, ата-энеге кызмат өтөш керек болот. Анан ата-эне жаш болуп, сиз шаарга келип, ошо жакшы бир бизнестин көзүн таап, ошол бир кичине экономиканы чыңдап көтөрүп алалы деп, же болбосо илим билим тармагында кичине даражабызды көтөрсөк, илим билим деңгээлибизди деп убактылуу окуп турсаңыздар, анда ата-энеңиздер түшүнүп туруш керек. Натыйжада ошо жакшы таризде баары бир ата-энеңиздерди багасыздар. Экинчи суроо: келинчегим боюнда бар, кантип туура тарбия беребиз, деги эле кантип татыктуу ата боло алам? Бул боюнча ошол биздин кемеңгер калкыбыздан чыккан акелер бар. Сарт аке, Садыр аке, Мойт аке, Карга аке дегенчи. Ушул андан башка олий аталар бар. Мисалы Куйручук олий ата, ал кишинин жакшы эл кандай болот, жаман эл кандай болот, бапалуу эл кандай болот, бапасыз эл кандай болот. Анан өзгөчө Садыр аке, Тилекмат аке, Сарт акеге келип суроо узатканы бар. Жакшы ата кандай болот, жаман ата кандай болот? Ошол туурасында көп изденип, ошол биздин дин менен жуурулушу өмүр кечирген, көөнөрүбүз сөздүн кадырына жеткен ошол акелерибиздин бир сөздөрүн угуп чыгыңыз. Азыр бизде чалуу бар экен, бир жооп берип коеюн, анан улайбыз.
Макул бир тууганым, дуа кылабыз. Аллах жардам берсин, Аллахым шифа берсин. Ар кыл кыйынчылыктардын аркасынан жеңилчиликтер бар. Аллахым мына ушул кыйынчылыктарды жеңилдикке айлантып, сиз Кудайдан тиленип жаткан тилектериңизди Кудайым орундаткан болсун. Биз сөзсүз дуа кылабыз. Аллахым разы болсун. Бул жерде ошо кантип туура тарбия беребиз деп атат. Ошол динди журулуштарга кармаган биздин акелерибиздин, биздин аалымдарыбыздын ошол суроо жооптору бар. Тилек Матакен Сартекке келип сураган. Ошону сөз окуп чыгыңыз. Андан сырткары Раматылык Чуба устазыбыздын мына Насаат медиада, мынакей Марал ФМ эфирине келип, ошол ата кандай болуш керек, кандай сыпаттардан арылыш керек, ошол сабактарды издеп таап, кунт коюп, угуп, конспектлеп жазып чыгыңыз. Анан негизги маселе мен сизге айтайын, жакшы ата болуу үчүн такыбачылыкты туу тутуңуз. Такыбачылык туу тутуш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алыскы сапарларга чыккан адамдарга айткан: "Иттакиллаха хайсума кунт." Кайсы жерде болбоңуз, Алладан коркуңуз. Алладан коркуу сиздин ички сыртыңызды тазартат, дилиңизди жумшартат, оюңузду тунартат. Демек, сиз такыба болсоңуз, сиздин бел уруктан келген бала дагы такыба болот. Адамдын жакшылыгы дагы, жаман сыпаттары да кең кубалап өтөт. Бул биринчи маселе. Такыбачылык. Экинчиси, адал оокат менен күн кечирип, шек күмөндүү, арам эмес, шек күмөндүү нерселерден этият болуңуз. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Бухариде келет бул хадис. Менин дуам кабыл болуус үчүн эмне амалды аткарышым керек дегенде, атып таамака такун мустажабат дава. Тамагыңды алкымыңдан өткөн тамакка көңүл бур, дуаң кабыл боло турган болот дейт. Ошон үчүн бир тууганым, бул экинчи нерсе. Азыр бизде дагы чалуу бар экен, дагы улантабыз. Бир тууганым, Аллах таалам разы болсун, Москвадан, Россиянын Борбор шаарынан чыгып атат. Бизге ошол жерде эмгектенип, мигрант болуп иштеп жүрөт экен бир тууганыбыз. Кудайым ыйманын бекем, ден соолугун чың кылып, мекенибизге аман эсен ол жолу кайтып келсин. Жумуш иштегенде бизге ошол шек күмөндүү арам эттер алынып келет. Ошол тамак аштарды мен жеке такыбачылык туу тутуп жебеймин, ичпеймин. Ал эми мусулман бир туугандарыбыз адалдап союлган эттерди биз өзүбүз сатып алып ошону жесек болобу? Ошондой кылыш керек. Анан жумуш кодекс деген бар. Жумушка кирип атканда алар да шартын коет, сиз дагы шартыңызды коесуз. Бул адамдын өзүнүн мыйзамдык дагы, жарандык дагы ошондой укуктары бар мыйзам астында. Биз ушундай мусулманбыз. Биз толук кандуу жакшынакай иштейбиз. Биздин тамак ашыбызга биз адал болуш керек. Биз үчүн чочко жана башка бисмилла деп союлмаган мал арам болуп эсептелет деп ошону эгер мүмкүнчүлүк болсо ушулардан камсыздап бериңиздер, болбосо морепродукт, биз балык жана башкага өтөбүз деп ошону жумушка кирүүдөн алдын жакшынакай эле жумуш берип аткан башчылар менен сүйлөшүш керек. Ошону айтсаңыздар ал көнөт. Ал негизги маселе каяктан болсо дагы алар үчүн ал анча маанилүү эмес эми. Айтор, сиздер жумушту жакшы иштеп берсеңиздер болду. Биз үчүн, сиздер үчүн ал маанилүү. Ошон үчүн бир эскерип жумуш башчысына суранып көрүңүздөр. Такыр болбосо өзүңүздөр акча, бир аз акча кетсе да адал бийик турат, кымбат турат. Ошол адал эттерди сатып алып жешиңиздер керек болот ал учурларда. Чалуу келгенге чейин биз жанагы бир туугандын суроосуна жооп берип кетели. 3 нерсе ошол аалымдардын кандай ата-эне болуш керек, ошолордун сөздөрүнө маани берип окуп чыгыңыз жаттап. Экинчиси, тамагыңыздын адалдыгына көңүл буруңуз. Үчүнчү, такыбачылыктуу тутуңуз. Ошондо сиз жакшы ата болосуз. Ал эми жеңебиз болсо, боюна бүткөн маалдан баштап баласы менен баарлашып сүйлөшүп, көп нафил намаздарды окуп, дайым дааратчан жүрүүгө тырышса, Кудай Таалам аста-секен жакшылыктарга жеткизет. Үчүнчү сурооңуз, Кудайга шүгүр, намаз бар, күнүнө 1 сааттан китеп окуйбуз дейт. Караңызчы, үлгүлүү үй бүлө экен бул. Апталык орозда кармаганга аракет кылабыз дейт 1-4 күнү. Финансылык жактан да тапканыбыздын кайсы бир бөлүгүн чогултуп жатабыз. Жана башка жакшы иштер. Төмөндө айткандай, жашым 23-тө менин курагымда кайсыл китептерди окуум милдеттүү, жана да жашообузга кайсыл адаттарды киргизүүнү сунуштайт элеңиз. Суроолорумдун катасы болсо, узун болсо кечирим сурайм. Бир тууганым, каталары жок, өтө жакшы жазгансыз. 23 жашта кандай китептерди окуш керек? Сиз азыр ата болуу алдында турасыз. Кудайым аман эсен жеңебиз көз жарып төрөп алсын. Сиз кандай ата болуш керек, атанын жоопкерчилиги кандай, балдарды кандай тарбиялаш керек, ушул тармактагы көп китептерди сатып алып, издеп, туура окушуңуз керек. Биринчи кезекте өзүбүздүн ислам динине жазылган эмгектерден, туура эмгектерден пайдаланып туруп. Анан экинчи кезекте ошол бала чаканы каржылаш керек болот. Каржылоо, финансы жаатында дагы керектүү илим билимдерди, китепти окушуңуз керек. Анан үчүнчү, адам кантип туура өмүр кечирүү керек. Ал бизге үлгү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам болот. Ошон үчүн сиз көптөгөн сиро, өмүр таржымал китептерин окуп чыгышыңыз керек болот. Ушул китептерди сунуштайм. Анан жашообузга кайсыл адаттарды, балким адат деген сөздүн ордуна жакшы ибадаттын өзгөчөлүктөрүн деп айталы. Сиз мындай кылыңыз. Күнүгө жатканда адамдарды кечирип, жүрөктө эч кимге кек сактабай жатууну адат, мындай бир көндүм кылыңыз, өзүңүзгө көндүм адат кылып, ибадаттын бир бөлүгү. Анан экинчи нерсе
Сиз ушул көбүрөөк ойлонуңуз. Кандай бир масштабтуу, көлөмдүү, ала тоодой, опол тоодой жакшы иштерге жетип, ошону аткарып, анан мен таштап кетем. Мисалы, вакыф маселеси бар бизде мусулманчылыкта. Менин өзүмдүн арзуум ушундай, келечекте Алла жеткизсин, Кыргызстан деңгээлинде 7 дубанда жалаң ар бир округтан, областтан, райондон мүмкүнчүлүгү чектелген, оорукчан, майып же болбосо турмуштун суноосуна кабылган томолой жетим балдарга бир жакшы мектепти куруп, заманбап сонун спорт комплексинде комплекстүү мектепти куруп, ал жерде дин сабаты дагы бар, ошол мамлекеттик билимдер дагы бар, спорт жааты да каралган. Шарт менен ошол жетим балдар, мүмкүнчүлүгү чектеп, ата энеси төлөй албаган балдардын ичинен тандап мыкты балдарды окутуп чыкса жакшы болмок. Анткени ошол капчыгы калыңдардын балдары окуп, адатта балдардын мүмкүнчүлүгү чектелүү болуп калат. Бирок ал балдардан генийлер, мыкты аалым, даанышмандар чыгат да. Ошондойго эгер акча топтоп, бизнестин көзүн бирин эки улап, сарамжылап, ошого сарамжалдап барып туруп, ушундай бир вакыф түбөлүк сизге сооп жеткире тургандай бир иштерди ниеттенсеңиз, буюрса жакшы болот. Кийинки суроо: ассаламу алейкум устазым дейт, бүгүн аябай кабагыңыз бүркөө, жакшысызбы дейт. Жок, жакшы. Балким ошол жолдон чарчап калсак керек. Биз бүгүн эртең менен ата энебизге ошол кызмат көрсөтөлү деп көлгө барып таштап, анан азыр сабакка жетишип келип калдык. Балким кабактын бүркөөлүгү бир жамандыктын жишанасы эмес, балким ошол олуттуулуктун болушу мүмкүн. Балким ошол бир жүрөктөгү бир катылып жаткан жакшы ойлордун жандырма катары болушу мүмкүн. Сиз менин кабагыма карабаңыз, көңүл бурбаңыз, кабагым бир жакшы буюрса көрөсүз. Азыр суроолорго жооп берип жатып ушундай бир жанданып кетем, баары жакшы болот. Кийинки маселе: саламатсызбы дейт. Балким ден соолук маселесин угуп калгандырсыз. Ден соолук жакшы, Аллага шүгүр, күндөн күнгө түзөлүп, бекемделип бара жатам. Рахмат сизге. Саламатсызбы дейт. Адал эмес спорттук оюндарды, мисалы бокс, бой без правил дейт, эрежеси, уруш жана башка көргөндө туура эмеспи дейт. Ал нерсеге катышкан анык эле арам болот. Бир гана ошол боксту жана башка нерсени коргонуу максатта, бирөөгө залака зыян жеткирбестен, үй бүлөсүнө, ата энесине, өзүнө мындай бир коопчулук жагдай туулуп калган учурда коргоно тургандай деңгээлде билиш керек болот. Бирок аны терең эликтеп, ээрчип кирип кетпеш керек болот. Анан көргөндө ачык арам дей албайбыз, бирок ошо макруh болот, арамга жакын макруh болот. Анан көрүп ошого акча тигип кетсе букмекерствого, анда ал анык эле арам болот. Ошол көрүп ээликтеп, ээрчип отуруп намаз калып кетсе, анда дагы арам болуп калат, намазды калтырганга себеп болгон үчүн. Айтор, ал нерселерди көрүүдөн дагы этияттаган жакшы болот бир тууганым. Андан көрөк балким ошол убакыттарды биз китеп окууга, өзүбүздү дагы өздөштүрүүгө, өзүбүздү дагы жакшы нерселерге жетиштирүүгө убактыбызды сарптасак жакшыраак болот. Натыйжасын бир көрүп койсун, ошончо кыйналып атса, бирок убактысын үнөмдөгөн жакшы болот. Аял кишилерге жылаңайлак намаз окуунун өкүмү кандай дейт. Мына азыр жанымда сумкада 3 томдук китеп бар. Ал-Ихтияр ли Та'лилил Мухтар деген имам Маусили рахимахуллахтын калемине таандык. Ошол ихтиярдын 1-чи томунда келет: "Ва фил кадами риваятан", аял кишинин буту, жылаңайлак буту бул ауратпы, уят жабыш керекпи, жаппаш керекпи деген маселеде эки ача пикир бар дейт. Эки риваят бар Ханафи мазхабта. Эң туурасы ос-сахих аннаха, аял кишинин буту лейсат би аурат фиссала, намазда өз үйүндө бөтөн көздөр, чоочун эркектер жок болсо, өзү намаз окуганда жылаңайлак окуса мейли, адеп үчүн кийип койгону жакшы, носкиин башкасына. Бирок ошондой ысыктан башкадан жылаңайлак окуп калса намаз өтөт. Аура үчүн харижа сала, бирок намаздан сырткары бөтөн эркектерге чыкканда бул аурат болуп калат деп имам Маусили ихтияр китебинде эскертет. Ошого бул маселеге сиз ойлойм кененирээк жооп алдыңыз деп. Такыбачылыкка жетпейт, жаап койгон, томуктун жаап койгону башка болгон. Анан ошол ачылып кала турган болсо, бут кийим жылаңайлак болуп калса бутуңуз, анда ихтиярда келгенде ал намаз өтөт. Кийинки суроо: рассрочкага машина алса болобу дейт. Бир тараптуу жооп бере албайбыз. Ошол мөөнөткө сиз сүткорлук процент риба менен иштеген банктардан алсаңыз, анан жумушуңуз бирде болбой калып, төлөй албай калып, эртең пейне кошулуп, ошентип алдырып кое тургандай болсоңуз, бул арам болот. Анан жакшынакай мурабаха же болбосо жакшы бир исламдын эрежесине ашай банктар болуп калып, мен муну бар деп баса белгилей албайм, болуп калып алардан алып кечикпей төлөп бере турган болсоңуз, ал башка маселе. Насыядан нак жакшы. Мен дайыма айтам, жылтыр өңдөн ак жакшы, анан насыядан нак жакшы. Бир чымырканып, чогултуп алганга аракет кылыңыз. Досторуңуздан акча топтоңуз. Ажаатканага түкүргөнгө болбойбу, бул адепсиздик катары бааланат. Өтө кыйналып кетсе бир жөн, акырын мындай алып койсо бир жөн, окшоп кускуп кете турганда жөн отуруп ажаатканада түкүргөн, бул ошол жеңил макрунун катарына кирип калат да, адепсиздик катары бааланат.
Ал жерде адам тезирээк муктаждыгын өтөп чыгып кеткенде жакшы. Анан ал жерде кечирип койбойсуң, бул адепсиздик болуп калышы мүмкүн. Кечирим сурайм. Ал жерде какырынып, түкүрүнүп, муктаждык жок болсо деле кирейли кечке отуруп, гезит окуп жана башка, бунун баардыгы адепке каршы келе турган көрүнүштөр болуп калат. Кийинки суроо: ассаламу алейкум дейт. Кандай устаз дейт? Аллага шүгүр. Аялдардын илимин кантип жогорулатса болот? Аял киши үйдөн көп издениш керек. Азыр илим алыш үчүн сөзсүз эле таалаалап чыгып кетип, өзгөчө күйөөгө чыккандан кийин күйөөсүнө ысык чай тамак бере албастан илим деп көчөгө чыгып кетип калып, балдары бапасы тарбиясыз калбаш керек. Азыр интернет өнүккөн заман, туура пайдаланыш керек. Үйдөгү жумушун бүтүрүп алсын, андан кийин күйөөсүнө жакшылап карасын, кайната кайненесинин кабагын кашы менен айлансын дагы, анан балдарына тарбия берип, мисалы Чубак устаздын эмне деген сабактары жазылып кетти. Устаз тирүүдө эле арабызда, тирүү го. Туурабы? Ошол себептен устазыбыздын, мисалы сиз акыйда тахавия сабагы бар. Ошону жазып алыңыз да башынан аягына чейин 3 ирет угуп чыгыңыз. 1 ирет угуп чыгасыз, 2 ирет, 3 ирет укканда жат болуп калат. Конспектлеп акыйда маселесин ордуна түшүп калат. Кийин шарият маселесин угуп чыгыңыз. Чубак устаздыгын угуп бүтүп зериксеңиз, бою кичинекей Калысбек Заманбеков деген бирөө бар. 2 жыл мурда, 3 жыл мурда ошол Касси мечитинде, Тойба мечитинде аял заты үчүн өткөн сабактары бар. Ошону да бир зеригип кетип бүт угуп койсоңуз, ошону да угуп чыксаңыз болот. Анан аял заты үйдөн илим билим деңгээлде жогорулата турган китептер бар, ишеничтүү, ушуларды окуп чыгыңыз. Анан күйөөңүз уруксат берсин, күйөөңүз жардамдашсын, аптасына 1 ирет таалимдер. Аял бири-бирине сабак өтө турган жерлер бар. Таалимдерге барып катышыңыз, сабактарга барып катышыңыз. Адам өзүн жетиштириш керек үй шартында дагы. Китеп окуш керек жана башка. Бирок туура багыт менен. Жана ата-эненин кызматы, күйөөнүн урматы, балдардын тарбиясынан кийин деген сөз. Ассаламу алейкум устаз дейт. Ден соолугуңуз жакшыбы? Истихфардын фазилеттерин айтып бере аласызбы? Нух сүрөсүндө келет. Нух пайгамбар канча жыл, 1000 жылга чукул 950 жыл коомуна даават кылып, үндөп, чакырып, ислам динине чакырган учурда коомуна айтып атат: "Факулт истагфиру раббакум, иннаху кана гаффара." Ушунчалык Нух пайгамбардын коому, орустар Ной деп коет эмеспи? Нух пайгамбардын коому ушунчалык чектен ашкан себептен какыраган чөл болуп жерлер, жамгыр түшпөгөн себептен желдер какыраган чөл болуп, ушунчалык суу жетишпей, каатчылык жылы болуп, анан балдар төрөлбөй, бала чаканын төрөлүүсү кескин түрдө азайып, өтө бир оор сыноолор келген, оорлар каптап. Ошондо Нух пайгамбар, Алланын жөнөткөн пайгамбар коомуна айтып атат: Кудайдан кечирим тилегиле. Истигфар дегени кечирим тилегиле. Тобо кылгыла, туура жолго кайткыла. Кетирген ката кемчиликтериңерди мойнуңарга алгыла. Жөнөкөй кичпейил болгула деп истигфар, кечирим тилегиле деп айтат. Ошондо Аллах Таала силердин күнөөңөрдү кечирет. Асманды нөшөрлөтүп жамгыр жөнөтөт. Жамгыр жайыт нөшөрлөтүп, ырыскы мол болот. Ошол жамгыр себепкер болуп, Аллах Таалам көптөгөн бала чака берет, көптөгөн байлыкты берет, жамгырды жаадырып себепкер кылып деп ошол истигфардын пайдасын айтат. Азирет Умар радиаллаху анхунун сөзү бар. Бул хадисти имам Байхақи Шуабул иманды алып келет, имандын бутактары деген, шакчылар деген китебинде. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир канча адам кеңеш сурап кетет. Мен ушундай болуп өксөп, кыйналып атам, өксүк катары дегенде Кудайдан кечирим тиле, истигфар айт. Ошентип истигфар айт деген бир жоопту пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир канча адамга айтат. Ошондо Азирет Умар, Аллахым ыраазы болсун, таңыркап, таң калып, ар кыл суроо көйгөйлөрү менен келди сиздин кашыңызга, дарыгөйүңүзгө. Бирок ар бирине ушул бир жооп менен жооп берип өттүңүз. Истигфар айт дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: истигфар пенденин пендечилигин айгинелеп көрсөтө турган амал. Адам кээде намаз окуп деле текеберленип калышы мүмкүн, өзү билбеген амалда бой көтөрүп кылган амалына маашырланып, мактанып калышы мүмкүн. Ошого бул кечирим сурап туруу, бул пендечилик. Аллахтын баардыгыбыз кулубуз, пендебиз. Ошону таамай, айкын таасын көрсөтө турган амал болот. Истигфардын пайдасы ушул болот бир тууган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, Бухари Муслимде хадис келген: "Инни ла астагфируллаху ва атубу илейхи фил яуми 100 марра" деп келет бир риваятында. Бир риваятында 70 ирет деп келет. Айтор өтө көп ирет, 70 ирет, 100 ирет Аллах Таалага тооба кылып, кечирим сураймын, истигфар айтамын, зикр чаламын деген жери бар. Кийинки суроо: ассаламу алейкум дейт. Устаз кандайсыз? Аллага шүгүр, күнүмдүк китеп окуу пландарыңыз кандай? Китеп окуунун сырларынан бөлүшө кетиңизчи дейт. Бул боюнча Насаат медиада дагы бар, Аманат медиадан да карап көрүңүз, чыгат китеп окуунун лайфхактары деп. Чубак устазыбыздын ошол айткандарын тизмектеп, өзүмдүн ошол аркасынан кошконмун, китеп окуунун сырлары деп. Китеп окуу азыркы учурда аптасына 5 күн сабак болгон себептен, 2 күн үй бүлөлүк маселелерди караган себептен өтө убактым чукул болуп, Египеттегидей кенен китеп окуй албай атам. Ошо күнүмдүк сабакка даярданып,
ар кандай адамды түйшөлткөн, өтө бир чачта карта турган оор тагдырлардын сыноолору келип, ошолорду чалып, муфтиятка жете албай калган себептен чечип берүүгө туура келип жатат. Негизинде кем эместе, бул мактаныч иретинде эмес эми. Аллах баарын көрүп билип турбайбы? Күнүгө 60 беттен кем окубаганга Египеттен абдан катуу турушат элем. Жакшы китептер болсо андан дагы кете берет. Айтор адам өзүн өнүктүрө турган адеп жаатында китеп окуш керек. Ошол илим жаатында биз шарият жаатында болсок, жаңы чыккан фатва, суроо жооптордун чечими кандай болуп атат, жаңы эмне маселелер чыгып атат, ошого карап турат. Үчүнчү маселе анан күн сайын пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисин жактоо, Куранды хатым кылып окуп туруу деген сыяктуу нерселер бар. Китеп окуунун сырларынын биринчиси, ар бир адам өзүнүн деңгээлине жараша китептен башташ керек. Мисалы, кыргыз адабият классикасын алсак, дароо эле чүй дегенде Төлөгөн Касымбеков атабыздын Сынган кылыч, Келден башталаш керек. Балким адам көз коркок кол баатыр дейт да, көз менен көрүп калың болуп турса, мен муну бүтмөк белем, китеп окубаган жаным деп жалкоолонуп калат. Балким кичинекей көлөмдүү китептен баштаса, кичинекей көлөмдүү окуп бүтсө, адам маашылланып, мындай дем алып, ошол нерсеге дымагы күчөп, кадимкидей китеп окууга жанданып калат. Ал үчүн мисалы Төлөгөн Касымбеков атабыз мен абдан баалаймын бул кишини, раматылык кишини, Аллахым мээримин алсын. Адам болгум келет дегени бар. Ошо адам болгум келет деген чакан көлөмдүү китебинен баштаңыз. Мукай Элебаев атабыздын Узак жол дегени бар. Ошондой жеңил тематикадагы ошондой жеңил китептерден баштап, анан чоң китептерге өтсөңүз, ошондо сиз даярдык катары көрөсүз. Бул бир. Экинчи, жатаардан алдын китеп окууну адат кылыңыз. Өзгөчө Алланын сөзү болгон Куранды, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын куттуу сөздөрү болгон хадистерди окуп жатыңыз. Анткени адам акыркы окуган, көргөн, уккан информацияны мээ ошол ойгонго чейин ошо менен алек болот. Жаман нерсени көрүп, ютубтан же башкадан көргөндөн көрөк, бул адам топурактан жаралган, кагаздагы ошол карагайдан топуракка тиешеси бар. Ден соолукка да жакшы, мээңиз да жакшы нерсе менен алек болуп чыгат деген сөз. Бул китеп окуунун экинчи сыры. Анан үчүнчүсү, адам ошол китепке болгон сүйүүсүн күчөтүш керек, көп окуш керек. Кино менен жана башка тарыхты башканы көрүп койгон менен китептин орду бөлөк болот баары бир. Анан китепти электрондук варианты мейли, ал айла жоктун иши, бирок китепти баракта өзүң сатып алып, атайын окугандын ырахаты бөлөк. Уну сиз барактайсыз, чаптайсыз стикерди, хайлайтер менен сызасыз. Анан китепти жөн эле мындай ак бет кылып окубаш керек. Эрежелери жазыш керек. Мына китептин акырларында мен ушул китебимди керектүү маалыматтар үчүн деп коюп койдум. Ушундай нерселерди, алган пайдаларды бетин кошуп жазып туруш керек. Хайлайтер менен сызыш керек бөлүктөрдү. Өзгөчө жашыл, менин адатымда жашыл өң менен жаттала турган, таамай биринчи уккан, биринчи көргөн пайдаларын жашыл менен сызып чыгам. Китепти жаттап окуп бүтүрүп кетсе жакшы болот. Ушундай машыгыңыз, канчанчы бетте кандай сөз келди. Ушуга чейин мээңизди машыктыра берсеңиз, мээңиздин булчуңдары кадимкидей барып ошону сактап калат. Канчанчы том, канчанчы бет деген сыяктуу. Кийинки суроо. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Калысбек уста, кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Адам мүнөздү кандай жакшыртса болот? Негизи эле кандай мүнөздүү болуу керек? Мүнөздүү болуу керек. Баягы барго, уйга жүгөн салабы, элибиздин оозубузда нускалуу кеп барго. Уйга жүгөн салабы, көнгөн адат калабы. То жылды десе ишенгин, бирок адамдын мүнөзү өзгөрдү десе ишенбегин деп жагандай эмес. Адамдын мүнөзү өзгөрөт. Бул боюнча мен Египетте анда Facebook колдонгон учурум менен азыр колдонбойм. Анткени итбай чотпайы көбүнчө көбөйүп кетип атат тилекке каршы. Ал ошо сабактын зарылдыгы алкагында гана Instagram колдонулат, WhatsApp, Telegram гана. Айтайын дегеним, Египетте мындан көп жылдар мурун ошол Facebook'ты колдонуп жүргөндө, ушул маселедеги Шейхул Асқардың чоң мүдүрү Ахмад Тайып устаздын адеп ахлак өзгөрөбү жокпу деп дүйнөлүк деңгээлде маселени талкуулап, өтө мыкты эмгек кылган, ошону кыргызча которуп чыкканым бар. Ал жанагы Дюпон жана башка француз философтор жана башканы алып келип, анан ислам дининде Куран сүннөт менен сонун жооп берген. Тоготери адамдын кулк мүнөзү өзгөрөт. Далилиңиз барбы? Факт, аргумент барбы? Бар. Эгер адамдын мүнөзү өзгөрбөй турган болсо, Алла Таала ушул шариятты адам баласына түшүрүп бербейт эле аздектеп. Пайгамбарлар жөнөтүлбөйт эле, ыйык китептер түшүрүлбөйт эле, ушул шариаттар пайдасы жок болуп калат эле. Алла Таала пайдасыз нерсени кылуудан таза турат. Алла Таала хаким, хикматтуу, даанышман зат Алла Таала. Ошон үчүн бул шарият келип атканда жамандан жакшы коңгон. Адамдын мүнөзүндө катуулук бар, болгон ошону жакшы жолго жумшаш керек. Жакшы жолго. Адам өзгөрсө болот. Кандай мүнөздүү болуш керек? Мүнөздө бизде үлгү баарыбызга. Баланча адам же баланча киши эмес, тек гана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизге үлгү болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан башкасы кемчиликтүүбүз, жакшы күмөн кылып жүргөндө мисал балп этип калышы мүмкүн, жаза басып калышы мүмкүн. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды үлгү тутуш керек. Анан экинчи маселе, акыйкаттын тегерегинде айланыш керек.
Биз көп учурда адамдар белгилүү адамдарга же өзү жакшы көргөн адамга ошого акыйкатты байлап ээрчитип коет. Адамдар акыйкат менен таанылат. Акыйкат адамдар менен эмес. Аланда коррупция болуп кетет, аланда тааныш билиш болуп кетет. Куранда аят бар: "Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана." Алла Таалага ыйман келтирип, акырет күнүнөн үмүткөр болгон адамдар үчүн Алланын элчиси пайгамбарында гана жетишээрлик үлгү бар дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын көп окуп чыгыңыз. Эмне деген жакшы өмүр баян китептер чыкты. Биринчисин, андан бөлөгүн окуп, интернетте чубак устазы өткөн Шамаил Мухаммадия деп пайгамбар салламдын кулк мүнөзү, атүгүл дене түспөлүн баяндаган китептер бар. Ошолорду окуп чыксаңыз, ошондо адеп, ахлак, мүнөз эрежелери чыгып калат. Бир эле нерсесин эскере кетели. Имам Бухари, Муслим риваят кылат. Пайгамбарыбыз эч качан өзүнүн жеке керт башын нафсис үчүн ачууланган жана эмес эле. Шариятта арам нерсе кылынып атса, урматы кетип атса катуу турат эле, жеке нафси үчүн адамдар түшүнбөй атат эми деп кечирип коет эле деген маселе бар. Эскерте кетебиз, угармандар, көрөрмандар, кадырман калкын, түз чалууга мүмкүнчүлүк бар сиздерде. 0709 68 06 06 0312 68 06 06. Анан албетте мүнөздүү, жакшы мүнөздүү болуу үчүн адам көп талпынып аракет кылышыбыз керек. Адамда денесинде эмне деген жаман кулк мүнөздөр бар. Ал оңойлук менен кетпейт. Аста секин адам өзүн машыктырып, талпынып, эртеңки кыяматтагы соогун үмүт кылып, адам өзгөрүп, жакшы болуу аста-аста, жаман болуу бир бастадып коет. Муну бизге мисалы сүт маселесин караңыз. Ата бабаларыбыз сүттөн сары майды чыгарып атат, келип каймагын чыгарып атат, быштагын чыгарып атат. Бул өзүнчө атайын сүт чоң көлөмдөн аз сары май, анан быштак, анан каймак келип чыгып атпайбы? Эң тазадан тазарып тунуп келип атат. Адам ошондой денесин тазартып, шарият менен, сүннөт менен тазартып отуруп, алымдардын сөзүнө кулак салып отуруп, шариятка ээрчип отуруп, тазаланып, анан каймактай жакшы болуп калат, калыбына келип. Калп айткан адамга кандай дуа кылуу керек? Кудайым ыңсаңыңды берсин деш керек. Устаз пайгамбарыбыздын 28-нчи небереси белгилүү алым кыргыз кызын алды. Ал кыргыз кыздан, сиз ал маалыматты каяктан билесиз? Кыргызын алды, ал кыргыз кыздан тараган уул же кыз 29-нчы небере боло алабы же бул чынжырчы араб улутуна гана таандыкпы дейт. Биринчи бул маалымат такташ керек. Сиз кайсы Египеттеги Ахмад Шариф устазыбызды айтып атасызбы же кимди айтып атасыз? Такташ керек. Чындап пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын урпагынан эгер урпагы боло турган болсо, ал атага каралат, атанын каны аркылуу ооба. Ал ахлул байт, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам небере, чебере болуу бактылуулук мүмкүнчүлүгү бар. Али Жума устазыбыз айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын 2 небереси бар, бейиштеги жигиттердин баштоочулары, башчылары деп атанган Хасан, Азирет Хусейн, Аллахым ал кишилерден ыраазы болсун. Азирет Хасан бул кишилер көп үйлөнгөн, бирок Алла насип кылып аз гана эркек балалар болушкан. Бизде чалуу бар экен, чалууга кезек берип анан кайтып келели. Негедир байланыш кичине үзгүлтүккө учурап жатат, мүмкүн болсо сизден суранат элек кайрадан байланышка чыксаңыз, Азирети Хасан радиаллаху таала анхудан бир уул, Азирети Хусейн радиаллаху анхудан 2 уул болуп, натыйжада бүгүнкү күндө 25 миллион түз, 30 миллионго жакын тикелей түз урпактары бар деп эскерилет. Так маалымат Аллага маалым. Ооба, чындап пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам урук тукуму болсо эркек атасынан ошол балдары ошого илешип калат. Бирок эми ар ким эле арабтардын да кулк мүнөзүн көтөрө албайт. Албетте мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тукумунан бөлөгүн айтып атам. Кыргызга чыкканы жакшы, анан илимдүү болуп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын небере чеберлери болсо, ал башка маселе, анда дагы бир жакшы карап коюш керек болот. Ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам урук тукумун адебин ордуна кое аламбы, жокпу деп. Кийинки суроо: Ассаламу алейкум Калысбек аке дейт. Менин суроо мурабаха боюнча. Азыркы учурда банктарда мурабаха ислам принциптери боюнча насыя беребиз деп жатышат. Кардар өз убагында төлөй албай калса пени эмес, өтө аз өлчөмдө штраф төлөнөт экен жана өзүнчө шөпкө түшүп кайрымдуулукка жумшалат экен. Ушундай шариятта толук туура келеби? Негизи эле мурабаха динибизге туура келиш үчүн кандай шарттар болуш керек? Банктын атын окубай эле коеюн, купуялык сактала берсин. Ушундай бир банктар дейт. Элдик банк болуп өзгөрүп, ислам терезеси аталышында мурабаха боюнча насыя бөлүмү ачылып, жумуш орну бар экен. Ал ишке кирейин деп чаттым эле. Сизди урматтоо менен Кыял Шамалды Сай шаарынан дейт. Садагаңыз кетейин Кыял бир тууганым, маселенин төркүнү, жандырмагы, жообосу мындай. Бүгүнкү күндө мен ачык даана биле албайм, 100% исламдын, шарияттын жоболоруна, мыйзамына ылайык иштеп аткан банк. Анткени
бир терезе окошко гана ачып коюп атат. Ал бирок ал кичин мындай ысык көлгө 80ден ашык суу куя турган болсо, ысык көл өзү чоң, бирок бир кичинекей гана арыгы ошону адалдаштырып коюп атат. Ал үчүн ошол көлөмдөгү суунун баардыгы адалдан болуш керек. Биринчи негизги шарты. Анан экинчи шарт, кечигип калган жагдайда пения деп атайбы, аны жаза пул штраф деп атайбы, ал мөөнөттүн барабарына күн сайын көбөйүп турбаш керек. Реалдуу турда канча ушул кечиккен себептен канча зыянга учурады, ошону тактан экономисттер, бухгалтерлер эсептеп туруп, ошону гана төлөтүш керек персоналдарга, башкага. Анан күн сайын кетип атса, аны кандай деп атаса да кайрымдуулукка беребиз десе да арам болуп калат. Ошон үчүн бир эле суроону сурайсыз. Кечиккенде жанагы штраф дейби, жаза пул дейби, пения дейби күн сайын кете береби, же чыныгы зыян эсептелип, канчалык мөөнөт узун кыска болот, ошо гана берилеби? Ошону тактаңыз. Ошондой болсо болот. Ошон үчүн бизде көбүн эсе чийки чала болуп атат. Мен ошол банктардын башчыларын жергиликтүү алымдар менен эле чектелбестен, албетте алымдарды сый урматтап, бирок Малайзия мамлекетине, Бахрейн мамлекетине барып, ошол жерде кадимгидей бир иш-чараларга катышып, жогорку деңгээлде, мамлекеттик деңгээлде ошол карала турган болсо жакшы болот деген үмүттө жүрөмүн. Кийинки суроо: ассаламу алейкум дейт. Азырынча араб тилин үйрөнө элекмин. Намаз окууда кыраатка салып окуу канчалык маанилүү? Кыраат деген бул биринчи кезекте араб тили эрежеси бар. Куран окууда тажвид, тартил деп коет. Ошол так, туура окуу, даана окуу эрежесине көңүл бурбай эле обоңго салып авандетип айтканда бул ошол макруу болуп калат. Анткени калкала дейт. Мисал айталы: кул, ламга сүкүн менен токтош керек. Ал жерде калкала кылып минтпеш керек да. Кул деп кетпеш керек. Кул хуаллаху ахад, ахад кутбижат. Дал тамгасында калкала болот. Ошол биринчи кезекте эреже сакталыш керек. Эрежени сактагандан кийин кошумча мукам үндү Кудай берсе, анын зыяны жок. А бирок ошол тажвидти үйрөнө элек туруп, анан өзүнчө Мишари Рашид же Махрил Окайли сыяктуу окуп атам деп бирок тамгалар секирип, одоно ката кете турган болсо, ал макруу болуп калат. Бир тууган мандан этиятташ керек. Имам Жазари деген Куранды эрежеси менен окуу, муну тажвид деп коет терминде. Ошол эмгек жазган ырсаттарын ошондо мындай дейт: "Вал ахзу бит тажвиди хатмун лазиму, мен лам южаввидул Кур'ана асиму, лианнаху бихил илаху анзала, ва хаказа минху илайна васала." Төрт ырсат бар. Куранды эрежесине ылайык окуу милдет болуп эсептелет. Ким ошол мүмкүнчүлүгү болуп туруп, ошону убактысын өткөрүп, чыгынбай ката окуп жүрө берсе, ал күнөөкөр болот. Анткени Жебирейил периште Куранды эрежеси менен алып түшкөн, бизге дагы Куран ирети менен, эрежеси менен дейт. Биринчи кезекте ошол эрежеге көңүл буруш керек. Үн өзү келет. Үн өзү келет. Үн экинчи орунда. Муну анан дагы ошол Куран жаатындагы эмгеги сиңген устаздардан сурасак дагы жакшыраак болот. Алар адистери деми канткен менен. Кийинки суроо: ассаламу алейкум устаз дейт. Өзүн өлтүргөн адам канчалык күнөөлүү болот? Чоң күнөөкөр болот. Жазыксыз өзүнө кол салган суицид деп коет, өтө чоң күнөөкөр болот. Кээ бир алымдар катуу айтат, кыяматта арасатта калат дейт, тозок менен бейиштин ортосунда дейт. Албетте ал адам чоң күнөөкөр болгон адам, эң чоң күнөө, адамдын өмүрү өтө кыйын нерсе, эң баалуу нерсе. Элестетиңиз, адамдын өмүрү ушунчалык баалуу, адамдын өмүрүнө кол салуу бул өтө чоң күнөөлөрдүн бири. Адам өзүнө өзү кол салып чоң күнөөкөр боло турган болсо, Алланын каарына калып калыш коркунучу бар. Бирок акыйда илими боюнча ал чоң күнөөкөр тозокко түбөлүк калат деп эч ким баса белгилебейт. Анын ыйманы бар, кыпында ыйман. Ал Аллахтын каалоосуна тапшырылат. Аллах кааласа, адилеттүүлүгүнө сала турган болсо, аны ошол күнөөсүнө жараша оңой эмес, тозокто жазалап, анан бирок акыр түбү бейиште болот. Ошон үчүн бул суицидтан, өзүнө кол салуудан этият болуш керек. Бул өтө чоң күнөөлөрдүн бири. Адам эртең тобого келбей калыш коркунучу бар да. Өлтүрүп аткан учурда ыйманга оошпогон, коошпогон сөздөрдү айтса кандай болот? Анда элестетиңиз. Айтор оор күнөөлөрдүн бири бир тууган. Жаназа окулбайт дейт, бирок ошол нерсеге жеткирген адамдар болсо, алар да күнөөлүү болобу? Бул жаназа окулбайт деген саясат шария дейт, саясаттагы шарият. Бизде Фатавал Хиндия жана башка бир катар фатва китептерибизде келет. Ооба, бир өзүн өлтүрүп койсо, молдекке барып дароо эле окулат десе, адамдар жеңил санап калат. Жаназа буйрбай калышы мүмкүн, өтпөй калышы мүмкүн деп бир канча эскертүүлөр болот, башка болот. Анан акыры келип, анан айла жок, жүрөгүндө кыпында ыйманы бар да, ыйманга каршы келген сөздү айтпаса, акыры бирок баягындай жаназа намазы окулнат. Бирок этият болот. Алымдардын талаш тартышы бар, этият болуш керек. Кийинки суроо: ассаламу алейкум устаз дейт. Мен жаман чөгүп эле кетип атам. Жогоркудан суроону толуктап кетечи, ошол өлүмгө жетелеген адамдар кандай болот дейт.
бирөөнү баспырлап, бирөөнү ошентип жеткирген адам ошол канчалык күнөөкөр, ошончолук жооп берет Аллага. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадиси бар. Бул хадисти Ибн Мажи имам Тирмизи бизге жеткирет. Аддаллу алал хайри кафаилихи. Жакшылыкты далалат кылып көрсөткөн ошондой соопка эгедер болот дейт. Экинчи бир хадис бар. Мен санна фил ислами суннатан саййатан фалаху визруха ва визру ман амилаха ла янкусу мин уджурихим шай'a. Ким бир жаман нерсеге кириптер кылып, жаман нерсени баштап жүрөлгөнү, ошол жаман жүрөлгөнү канча адам аткарса, аны ээликте берчип, ошонун күнөөсү жазылат дейт. Бир ошо өлтүргөнгө такап, ошону үйрөтүп койсо, адамдарды ошо бирөөнү өлтүрө тургандай кыйнаса, ошого жараша өз чараларын, күнөөлөрүн көрөт, катыгын көрөт алар. Кудай Тааладан этият болуш керек. Жаманга себепкер болбой, жакшыга себепкер болуш керек. Ошого жараша жоопкерчилиги бар анын дагы. Ассаламу алейкум устаз, мен жаман чөгүп эле кетип жатам, тез жиним келет, аз-маз оорудум, Аллахымдын сыноосу бар, шык бериңизчи дейт. Аллахыма жакын болуп толук ыйман келтирейин, 5 убак намаз окуйм, Кудайга шүгүр, сизди Аллах үчүн жакшы көрөм. Сиз мени Аллах үчүн жакшы көрсөңүз, ухиббукум ливачкилла, мен да Аллах үчүн ахаббакумуллаху аллади ахбабтумуни фи. Мени Аллах үчүн жакшы көрсөңүз, биринчиден Аллах сизди жакшы көрсүн, Аллахтын ыраачылыгы үчүн да мен сизди жакшы көрөм, бир тууганым. Сизге чөйрө керек. Намаз окуп туруп чөгүп кетип атсаңыз, демек сизге жакшы чөйрө керек. Чөйрөңүздү алмаштырыңыз. Жакшы мындай сизге негатив, терс маанидеги нерселерди айтпасын. Жашоодун жакшы жагын жадырап, жазын көрө тургандай жакшы чөйрө керек. Мүмкүн болсо 3 күн даватка чыгып келиңиз, аалымдар менен биргеликте, Бизде Сыражидин Дамылла, Макбул Дамылла деген устаздар бар. Ошол 3 күн даватка чыгып келиңиз. Алланын сөзү, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадиси эмне деген сон. Анан аалымдардын сабактарына барыңыз. Аалымдардын сабактары азыр Кудайга шүгүр Бишкек шаарында кенен кеңири. Эгер шаар жеринде болсоңуз, аалымдардын сабагына барыңыз. Ошо менен жанагы нерсе кетет иншалла. Анан сиз эмнеге чөгүп кетесиз? Биз жана бейтапканада ооруп калганда эмне деген оор тагдырдагы адамдарды көрдүк. Ошолор дагы оозунда шүгүрү бар, жашоого деми бар. Шунчалык колу буту майып болуп калса дагы китеп жазып аткандар бар. Оор тагдыр сыноо катары башына келсе да чөкпөй үй бүлөсүн камсыздап багып ошо себепкер болуп аткандар бар. Ошон үчүн бир тууган өзүңүздөн ылдыйкы турган адамдарды караңыз, кайраттаныңыз. Имам Газали рахимахуллахтун Ал-Мақсидул Асна китебинде бир эрежеси бар. Курандын берметтери деген китепте, Жавахирул Куран. Фа инна кыйматак ала кадри химматик. Койгон кайратыңыз канчалык күчтүү, максатыңыз бийик, ошого жараша даражаңыз да күчтүү болот. Кээ бир инсандар адамдарды алдаганга оозундан чыкпады деп эле алдай берет. Мисалы, мен андай дебедим го деген сыяктуу манипуляцияларды кылып дейт. Бирок иш аракети менен бекиткен сыяктуу алдап келишет. Күнөөсү канчалык эми арамзалык кылып мен алдабай атам деп канча кагаз корогон менен натыйжада алдап атса, алдагандай күнөөсүн алат. Бирөө мисалы ушактап атат, бирок бирөөнүн атын айтпай атат, бирок так белгилерин айтып коюп атат. Ал анык эле ушактагандын күнөөсүн алат. Бул да ошондой эле болот, бир тууганым. Бирок иш аракети менен бекиткен сыяктуу алдап келишет. Күнөөсү канчалык, алдагандай эле күнөөгө барат. Дегенде алдагандай эле күнөөкөр болобу, ооба? Негизи эле адамды алдаган, үмүт берип алдап жаткан жалгандын күнөөсү канчалык, жалганчылыктын курбандыгы көп болом, эмне кылыш керек? Сиз акылдуу болушуңуз керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат, бул хадисти Имам Бухари, Муслим риваят кылат. Ла юлдагул муъмину мин жухрин марратайн. Момун адам бир аңгекке 2 рет түшпөйт. Бир ийинден 2 рет чагылбайт дейт. Зирек болот момун адам. Демек улам эле ката кете берсе, фал айбу фиканда айып дагы сизде бар. Сиз ишенчек экенсиз, көп ишенчек орду менен болуш керек. Ишенчек орду менен, ортолуктан тайбаш керек. Өтө ишенип кетип, өтө күмөнсүрөп, күдүк санап, шек күмөн санап дагы мынтип душмандашып албаш керек. Ортолукта бармаш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат, бул хадисте Азирет Али радhiyallahu анху да жеткирет бизге мауқуф кылып. Хатибун нас бима якын. Адамдардын акылына, деңгээлине жарашап мамиле кылгыла дейт. Ошон үчүн алданып калбаш керек. Адамдар менен мамиле кылганда бир сар эсеп салып, кандай адам деп көз чаптырып, анализ жүргүзүш керек болот, Эми албетте өзүбүздө кемчиликтүүбүз, ошон үчүн алданбаш керек. Өзүңүз зирек, өзүңүз чыйрак болсоңуз, анан адамдар да алдай албайт. Чач кыркуу канчалык күнөө дейт. Аял затынын суроосу окшойт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадиси бар. Бул хадисти Имам Байхақи бизге жеткирет. Хашият Тахтавийдин 2-томунда да келет. Ла'аналлахул муташаббихат мутараджилат ла'аналлахул мутараджилати минан ниса. Эркекке окшогон аялдарга Аллахтын каргышы бар деп келет. Эркекке окшогон дегени ошо чачын зарылчылыгы жок туруп, ийинден жогору баягындай кесе турган болсо, кыскарта турган болсо, ал эркектерге окшогонго кирип кетет.
Ал эми зарылчылык себептен Кудай сактасын ооруга чалдыгып, же кечирип коебуз башы биттеп кетип, же ушундай бир зарылчылык себептерден улам чачын кыскартып же алса, ал дарылануу максаты болот. Бул жөндөн жөн болсо, эми ошондой бир оор бир жазасы бар экен. Жаа атуу сүннөтпү дейт, сүннөт. Жаа атуу сүннөт болот. Бул бутак атуу деп манаста да келет, анан сүннөттө да келет. Сахабалардын ичинде мисалы Муаз ибн Жабал, Саад ибн Абу Ваккас булар көз катары мерген болгон. Бадыр согуштарында ошол сахабалардын бирөөсү ушундай көз катары мерген, жаан атканда ирмия Саад, о Саад, аткын. Фидака аби ва умми. Менин ата энем сага курбан болсун деген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул сөздү эч кимге айткан эмес, саналуу гана адамдарга багыштап айткан. Ошолордун бири Азирети Саад деген сахаба болгон. Ошол ушундай аткын жаа менен деген. Баягы бул эми зарылчылык учурда да биз баягы душмандыкты козутуп же тынчтыкты, бейкучукту тарып деген мааниде эмес, жерип деген. Ошондой жаа атуу жалпысынан, жаа атуу, атка минүү, андан кийин сууда сүзүү булар сүннөт болот. Былтыр биз Чубак устаздын академиясында адал арам маселесин ушуну козгогонбуз. Ыктыярда 3-томунда ушул хадисте келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Аллиму ауладакум, балаңарга римаята жаа атууну, вассибахата, сууда сүзүүнү, варукубал хойл, атка минүүнү үйрөткөлө" деп келет. Куллу шейин ялху бихил инсани батилун илля арбаан. Имам Абу Дауд риwayatлаган хадисте келет, адам көңүл ачып, оюнзоок кылып шапар тепкен нерсе күнөөгө жетелеп калат, бир гана 4 нерседен бөлөгү дейт. 4 нерсе бул хадисте билген. Ta'dibu фарас, атын жанагындай машыктыруусу, эгер кандай кыйынчылык келип калса, ат жардамга келе тургандай. Андан ром юхан каусиги жаа атуусу деп келет. Ошо окшогондор келет. Түз байланышка да чыксаңыздар болот, биз эсиңиздерге эскерте кетели, 079 068 006 06 номерлерине кайрылсаңыз болот. Кандай спорттук оюндар сүннөткө ылайык балдарга катыштырганы дейт. Балдарга ошол жаа атуу бар, бутак атуу. Мишен деп коет го, бутага тийгизүү. Андан кийин сууда сүзүү, андан кийин атка минүү. Анан башка спортты айта турган болсок, жүздөн жүз сүннөт дей албайбыз, бирок сүннөткө жакын болот дзюдо. Дзюдо бар го. Мына Өзбекстандан бир кыз дзюдодон олимпийский оюндардан алтын алыптыр. Казакстандан Елдос деген бала алтын алыптыр, алтын медаль. Биз дагы мына спортчулар эртең бирси күнү чыгат буюрса. Спортчу жигиттерибиз дагы, кыздарыбыз дагы буюрса, олимпиададан алдыңкы орундарга жетип, чоң бир тарыхты жаңылап, ийгиликтүү кайтып келүүсүнө биз дайыма дуа кылабыз. Албетте ошо менен биргеликте Кудайым буюрса, Кыргызстандан дагы бактылуу үй бүлө жаатында дагы ошол биздин курагы келип баралына жетип калган кыздарыбыз дагы олимпиаданан алдыңкы орундарды багындырып, ошо менен биргеликте жашоодогу негизги алтыны болгон көңүлүндөгү жакшы бир турмушка да чыгып, өзүлөрүнүн ордуларын таап кетүүнө биз дайыма дуа кылып келебиз. Кудайым буюрса, Кудайым жакшылыктан жаздырбасын, жандырбасын. Анан ушул дзюдону сүннөткө жакыныраак дейм, анткени эркек балдар үчүн баягы авраттар ачылып калбайт, жанагындай кимоно сыяктуу нерселерди кийет да. Ассаламу алейкум устаз, Аятул Курсинин фазилеттерин айтып бериңизчи, устаз, күнүгө канча ирет окуп жүрүү керек? Ар бир намаздайын окуган жакшы. Бул эч кандай бидаат, динге жаман жаңылык киргизүү эмес. Бул боюнча Дауд Хамзауи деген алым Ханафиянын фатваларында ошол пайдаларын алып келген. Ар бир намаздайын Аятул Курсин окуса пайдаларын хадис алып келет. Экинчиден Бухари, Муслимде, Риядус Солихинде Имам Навави хадис алып келет. Окуя узун, тоготерин айтайын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирет Абу Хурайра радhiyallahu анху мусулмандардын фондунун, ошол азык түлүк алып келген фонд жыйнай турган жер болгон, казына. Казынага башчы кылып шайлаганда бир адам муктаж кейпинде келип, мага ошо казынадан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтпай эле берип койчу, бир аз көз жумуп. Мен бала чакам муктаж дейт. Ал шайтан адам кебетесинде келген болот. Акыры 3-күн күн байлап коёюн дегенде айтат: "Мен сага бир пайдалуу сөз айтайын, ошон үчүн мени баягы бошотчу" дейт. Эгерде сен качан эртең мененби, күндүзбү, жаздыкка башыңды коёрда, балыштан башыңды аларда Аятул Курсини окуй турган болсоң, шайтан ал үйгө жакындай албайт деп келет. Элестетиңиз. Имам Газали рахимахуллахтын Жавахирул Куран, Курандын берметтери деген китебинде айтат, Аятул Курсиде акыйданын бүт 3 тармагы камтылган, ошон үчүн бийик даражада турат. Биринчи Затулла, Алланын заты камтылып атат. Аллаху ла иляха илля хуал хайюл кайюм. Аллах Таала тирүү зат, эч качан уктабайт, баардык нерсени көзөмөлдөп турат деп. Аллах Тааланын заты сыпаттары келип атат. Аллах Таала тирүү деп. Анан ал жерде Аллах Таала баардык нерсени кылат деп келип атат. Элестетиңиз, пайгамбарлар да келип атат. Ошон үчүн Аятул Курси акыйда жаатында баардык тармакты камтыган себептен өзөктүү жерлерин, бул дагы даражасы жогорулугунан кабарлайт деп келет. Бакара сүрөсү жалпы жонунан Аятул Курси окулган үйдө жин шайтан турбайт.
Ассаламу алейкум устаз, мен чет жакта иштейм, ашканада ал жакта адал эмес эттер менен тамак жасап берет жумушчулар, анан алардан биз жебейбиз, бирок ошол жердеги жумуртка жана башка нерселерин алып жейбиз, кожоюндун акысына кирип калбайбызбы? Сизге Аллах таалам ыраазы болсун. Ачык айтып коюш керек. Биз мусулманбыз. Мусулманчылыктан уялбаш керек. Уялбаш керек. Сиз аны бекер иштеп берип аткан жоксуз да. Баягы жумуш кодекси бар, башка бар, келишим, ошол келишимдерди айтып, туугандар, мен ушуну суранат элем. Мисалы биз илим жаатында, азыр көптүр жүрөбүз. Египетке бирөө окуйм десе, мен дайыма сабакта айтам. Эч нерсени билбей чала сабат болуп барба. Туура эмес агымдарга кирип кетип, эртең элибизге кайтып келип фитна, бузукчулук кыласың. Сен өз ат денеңди капырга чыгарасың. Бир, экинчи, тынч өмүр сүрүп аткан мусулмандарды үгүттөп, анан убагында Сурияга жөнөткөндөй ушундай экстремизм, терроризмге жооп берип каласың. Ошон үчүн Кыргызстандан окуу, Ислам университетинин бүт жок дегенде 4 жыл лицензиясын да алып ал, эртең керек болот. Же болбосо мисалы Сыражидин Дамыллабыздын арчебешигин бүт, же Кара-Балтада Абдурахим Дамыллабыздыкын бүт деп, ошондой муфтияттан уруксат алган, жакшы жерлерден окуп бүт, даяр болуп, акыйдадан азгырылбай, мазхабты чамбай тургандай окуп, анан сыртка барсаң, экономикадан да зыян тартпайсың, тез убакытта окуп алым болуп келүү мүмкүнчүлүгү бар деп эскертебиз. Ошол сыяктуу мигрант болуп жумушка чыга тургандар дагы бара турган өлкөнүн тилин өздөштүргөн жакшы болот, кыйналбайт бул бир. Экинчи, законду жакшы окуп өздөштүрүп барыш керек. Законду билбегендиктен канча кыйналган бир туугандарыбыз бар. Жумушка кирүүдөн алдын ошол жумушка кирип иштеп аткан адамдын да закондо өзүнүн укуктары бар. Милдеттери менен кошо. Ошол жерде ошолорду кошуп коюш керек. Акысына кирбеш үчүн ачык кошуп коюш керек. Мына мен этиңерге зыян тийгизип аткан жокмун. Бизге биринчиден адалет менен камсыздап бергиле. Эгер андай болбосо, мына мен моундай альтернатив ушулардан тамактанам деп эскериш керек болот. Андан кийинки суроо: ассаламу алейкум устаз, дейт, мен жубайым менен эч эле жакшы жашай албай жатам. Канча аракет кылсам да жашообуз окшобой жатат. Кечке мени ата-энемди, туугандарымды жамандай берет. Канча жаман мамиле кылбасын, сабыр кылып жашап келе жатам. Кантип даават кылып намазга алып келсе болот? Биринчиден, азыр бизде чалуу бар экен, кайтып келебиз. Эжекебиз өтө олуттуу, жүйөлүү суроо менен байланышка чыкты. Биринчи турмушум тагдыр экен, көз жумду. Аркасынан бир туяк уул бала калган. Кийин Кудай насип кылып экинчи турмушка чыктым. Өлбөгөн жанга жан керек, жалгыздык Кудайга жарашат деп үйлөнүп, анан ошол экинчи күйөөм жакшы чыкчы, бардыгы жакшы, бирок ошо кээ бир иштери уулумду өз фамилиясын өткөргүсү келип жатат. Бул шариатта кандай? Бул шариаттын эрежелерине түздөн түз каршы келет. Мындай болбойт. Аталык кылып баксын, жакшы мамилесин кылсын, бирок өз атасынын фамилиясына калтырыш керек. Куранда Аллах таалам айтат: "Уд'ухум ли абаихим хуа аксату индаллах". Ар бир бала өз атасына таандык кылып чакырылыш керек, бул адилеттүү өкүм болот дейт. Бизде дагы чалуу бар экен, кезек берели. Чалуу мүмкүнчүлүктөрү бар. 079 68 06 06 чалганда мүмкүн болсо ошол баягы радиодон кичине алысыраак болуп, жаңырбай тургандай болсо, биз укканга жакшы болот экен, Кээде техникалык ушундай мүмкүнчүлүктөр болот, эми аны туура кабылдаш керек. Кийинки суроо: мен ошо жубайым менен такыр мамиле кыла албай атам, ата-энем мени жамандап келет дейт. Биринчиден, эгер Бишкекте болсоңуздар, жеңебизди ээрчитип келиңиздер. Мына Марал ФМге номериңиздерди калтырыңыздар. Анан ушул сиз дагы калтыргандан кийин ээрчитип келиңиздер. Биз эки тараптуу угалы. Биз азыр сиздин гана тарапты угуп атабыз, дооматты. А балким жеңебизди кунукканда маселе башкача болуп чыгат. Ошон үчүн эки тарапты угуп туруп, анан чечим чыгарганда бул жакшы, адилеттүү, туура өкүм чыгат. Эмне себептен ошол жамандап атат? Сиз ага түрткү болгон жоксузбу? Сиз тараптан сүттөй аппак, периштедей таза болуп турасызбы? Кандай деген маселе бар. Ошон үчүн жеңебиз менен бирге экениңиз анан чечилет, бир тууган. Айланаңдагы инсандар намаз кылып, динден кабары бар. Бойдок байкелер жок жерде бойдок кыз иштесе болобу? Халал чөйрө деген эмне негиз эле? Азыркы учурда кыз балада иштегенге туура келет. Сөзсүз акча табуу эмес, өзүн өнүктүрүү максатында деле. Ниет маанилүү деп жараткандан үмүтүмдү үзбөйм, бирок иштегенге болбойт экен деп сабакка, таалимге барган эжелер айтып калды. Алар өздөрү Швеяда иштейт. Мен да намаз окуганга шарты бар. Айланамдагы инсандар да динден алыс эмес жерде иштейт. Меники болгон ишканада, балким меники деле халал чөйрөдө деп унчукпай кала бердим. Жумуш боюнча кеңеш берип кетиңизчи кыздарга. Аял заты өзүнүн абийирин төкпөй тургандай, ар намысына бекем болуп сактай тургандай, сатпай тургандай эмес, сактай тургандай болуш керек. Анан кордолуп калбай тургандай деңгээлде иштесе болот. Мисалы, бизде гинекология жаатында эркектердин иштегени жакшы эмес. Аялдарды көрүү максатында аялдардын карап, акушерка тарабынан өпкөгө тарта турган, УЗИге тарта турган жерлерде кээде ошо жоолукчан эжекелерибиз барып, эркектерге уяттуу жерлерине зарылчылык болуп калат албетте. Бирок ошондой медицина тармагында көп спрос, мүмкүнчүлүк, зарылчылык бар. Аял заты жакшы окуп, кыздарыбызды медицина тармактарына көп беришибиз керек. Ошол тиги дантисттен баштап чоң хирургия жаатына чейин.
тиш оңдоо түзөтүү тарабынан баштап. Бул биринчи тармак. Экинчи педагогика окуу тармагында. Үчүнчү IT тармагында да керек, аял затынын өзүнүн ойлонгону дагы бөлөкчө болот. Анан сиз иштеп аткан жерде мындай бир бойдогу адамдар жок деп атасыз, бирок эми азыр кээде ар кандай болуп калат да. Кээде кээ бир үйлөнгөндөргө караганда бойдогу адамдар такуу болуп калат кээ бир учурда. Анткени үйлөнгөн адам диги үй бүлөнү көрүп анан минтип өзүнө сөзүнө ээ боло албай калган инсандар бар. Көбүнесе аялдар иштеген, сиз жанагындай кадыр баркыңыз камера болуп, кадыр баркыңызга мындай бир мажбурланып, жамандык, кастык болуп калбай тургандай деңгээлде иштесеңиз мейли, бирок эң жакшысы турмушка чыгып калган болсоңуз, турмушка чыгып ошол күйөөңүз иштеп камсыздап, сиз аял тармагына, аял затына тиешелүү тармагында иштегениңиз баары бир оң болот, баары бир оң болот. Күйөөңүз сизди камсыздай турган болот да. Намазды үн чыгарып окуйбузбу, парз сүннөттү айырмасы болобу? Мээнетиңизге рахмат, Аллахтын берекесин берсин. Караңыз. Сиз аял заты болсоңуз, аял заты үн чыгарып окубайт. Ал эми эркек болсоңуз, жамаатка барып калсаңыз, багымдат намазды жамаатта жарый окуу важип болот. Багымдатты имам окуйт. Түшүнүктүүбү? Бизде чалуу бар экен, чалууга кезек берип койсок. Намазды үн чыгарып окуйбузбу дейт. Эркек адам жамаат менен окуганда жарый окула тургандарды имам окуйт. Анткени Ханафи мазхабта хадис бар, күчтүү хадистер бар. Кыраатул имам лаху кыраа. Имамдын кырааты арттагылардын кырааты болот. Түшүндүңүзбү? Эркек адам болуп жалгыз окуп калсаңыз, жарый окула турган багымдат, шам, куфтан намазды ыктыяр бар. Кааласаңыз үн чыгарып окуйсуз, кааласаңыз купуя иштен окуйсуз. Аял затыныкы иштен окулунат. Саламатсызбы дейт, менин күйөөм 2 жыл мурун башка аял алып кеткен, 2 баласы бар. Бир чалып сурабайт, талак берген эмес, мага талак бер десем жоңду бердим деп айтты, талак түшөбү? Талак бер десем жоңду бердим деп, ошол талак бер деген сөзгө жоңду бердим деп дароо жооп бере турган болсо, ал талак өтүп калат, ооба. Өткөн чакта айтып атат, жоңду деп таандык кылып атат, сизге бердим деп өткөн чакта айтып атат, талак түшүп калат. Бирок канткен күндө дагы сиз дагы номериңизди калтырыңыз, күйөөңүздү ээрчитип муфтиятка барыңыз. Бишкекте болсоңуз, алыс Россия башка жерден чалып атсаңыз, номериңизди калтырыңыз, биз байланышка чыгабыз өзүбүз. Бирок жанагы учурда талак түшөт. Болгону такташ керек. Канча талак ниет кылды, эмне болду? Талак түшөт негизи. Саламатсызбы, аял киши турмуш курбаса да болобу? Мунун жазасы жокпу дейт. Аял киши мисалы күйөөсү кайтыш болуп калса, же ажырашып калса, ошол балдарынын өмүрүн арнайм деп, буну мен Египеттен дагы жооп бергем бул суроого. Бирок ошол өзү турмушка чыкпастан балдары үчүн өмүрүн арнап жашаса күнөө болбойбу? Кандай болот сообу? Зинага түшүп кетиш коркунчу болбосо, кордолуп кыйналып калбаш коркунчу болбосо, туугандары каралашып же кичине бизнестин көзү болуп, ошо менен өзүн өзү камсыздап, балдарына өмүрүн арнай турган болсо, ал аял затына ушунчалык бейиштеги шейиттин собу берилет. Ошо шейитке жете тургандай даражасы берилет деп Сунан Даракутнийде хадистер бар, бирок муну ондон бирөө гана чыдай алат азыркы заманда. Ошон үчүн жаш болсоңуз, баары бир кыйналып башка болуп калсаңыз, эми ал тагдыр, кыяматтагы биринчи күйөөңүз сизге капаланбайт. Эгер кайтыш болуп калса, өлбөгөн адамга жан керек. Балдарга жакшы ата мээрим төгө тургандай өгөйлөбөй турган адам болсо, түшүнгөн адам болсо, эми турмушта шоковой состоянияга, абалга түшүп эркектин баары жаман деп калбаңыз. Жакшы, маңдайлуу, жылдыздуу, имандуу адам чыгып калса, турмушка чыкканыңыз жакшы, жаш болсоңуз. Анткени напси бар, башка бар. Анан өзүңүзгө бекем болуп, жанагы шарттарга туура келсеңиз, анда күнөөкөр болбойсуз ал учурда. Бирок бул ондон бири гана муну аткаралат дедик. Устаз, бир адам бейишке кирсе, ата-эне, бир тууган жакын достору кирбей калса, Аллахтын алдында алардын бейишке кирүүсүн суранса киргизеби? Эми ал адамдардын бейиши кызыксыз болуп, ал адамдарсыз бейиши кызыксыз болуп калбайбы? Бейиште кызыксыздык деген нерсе жок, бир тууганым. Биринчиден ушуну тактап коелу. Акыйдада эреже бар, бейиште кызыксыздык, жакпай калган, жаман нерсе деген жок. Адам бейишке кирген үчүн сүйүнөт. Бирок көңүлү толук ток болуш үчүн сиз айтып аткан жакын туугандары иманда болсо, Аллах кааласа, ооба, шапаат кылдырат. Бул Алланын кааласына барып такалат. Иманы бар болсо, ооба. Үй бүлөдө ата-энелерге анан балдар туурасында аяттар келген. Ошол үй бүлөдө имандуу болушса, бейишке кирсе, бейиштин ошо үй бүлөсүнүн бирөөсү такоо болуп, илимдүү болуп, бийик даражага түшүп калса, Алла ага уруксат берет ошо бийик даражага тартып алууга. Ал-хакна бихим зурриятихим деп Куранда келет. Ата-энелеринин даражасы бийик болсо, балдарын бийик болсо, ата-энесин деп келет. Аларда иман болуш керек, анан Алла кааласа, ооба иншалла нерсе ишке ашат. Кудайым буйрса, бул Алланын кааласына барып такалат. Балакатка жашы жете элек эркек балага кыз киши Куран үйрөтсө болобу дейт. Эгер 7-8 жашка келип, мындай бир арам адалды айгинелеп тастыктай тургандай, ажырата тургандай,
ажырымына бара турганда, уят жерди көргөндө мынтип шахваты делебиз козголуп кала тургандай 7-8-9 жаш болуп калса, жок ага эркек балдарды эле таап бериш керек. Анан жашыраак болуп 5-6 жаштагы балдар болсо анда эжекени окутканга зыяны тийбейт. Жалпы балдардын катарында эл окуп кетсе. Ошол жанагындай уятты билип калдыбы, аялга мынтип кызыгып карап калдыбы, жок, ошол нерселер каралат. Негизгиси, эң жакшысы эркек балдарга эркек мугалимдер, эң жакшысы кыздарга ошол эжекелер бергенине жетпейт. Эми өз балдарындай болуп, эжен жаш чоң болуп, 5-6 жаш болуп келип сабак алып калса, опур-топур анда бир жанында. Ассаламу алейкум устаз, аялым жолук салат, бирок дин жөнүндө жакшы сөздөр айтылса эле маанайы түшүп башым ооруп баштады деп характери мүнөзү өзгөрүп жаман көрө баштайт. Дин жөнүндө эч нерсе айта албай калдым. Дүйнө сөзүн жакшыны угат. Эмне кылса болот устаз дейт. Аялыма, ол жерде ката жазылып калыптыр. Жамандыгым жок, мен укпаса да намаз окуп динде болсо, балдардын диндар болушун, үй бүлөдө шарият менен жашоо өткөрүүсү менин кыялым. Бир дем салдырыш керек. Бизде Жыргал Карикебиз бар. Чубак устаз мактаган Жыргал Карикенин окуучусу Таалай Карике деген бар. Мына ушул кишилерге барып бир дем салдырыш керек. Эмне себептен андай болуп калышы мүмкүн? Же сиз динди мындай таңуулап, мажбурлап, ушундай кылгын деп жакпай тургандай кылып мынтип зордуктап, ушинтип мындай бир кыстап, кыйнап, жарга такап айтып коюп атасызбы? Баягы метод подачи деп коет, айтуунун да өзүнүн хикматы бар да, даанышмандуулугу. Ошон үчүн ушуга көңүл буруш керек. Анан бир дем салдырып коюш керек. Ошондо маселе ачыкка чыгып калат. Россиядамын дейт, жамаат менен окуганга шарт жок, үйдө жалгыз окуйм, суроом үстүдө жаздым, намазды үн чыгарып окуйбузбу? Эркек адам болсоңуз, ооба, багымдат намазды үн чыгарып окусаңыз болот. Бирок жана уктап аткан адамдарга зыяныңыз тийбесе, сиз Куранды окуганда башкалар ызы-чуу болуп сизге намазыңызга мындай кедергисин тийгизип атса, анда иштен окуйсуз. Багымдатты, шамды, куфтанды иштен сырттан окууга уруксат берилет сизге. Бирок сырттан окуганда жанагы адамдарды алаксытып, кыйнап койбошуңуз керек болот. Бул бир. Анан пешим менен асыр намазды жалгыз окусаңыз да сөзсүз купуй окуйсуз бир тууганым. Бул сиз эркек адам болсоңуз. Ассаламу алейкум устаз, рызкы жөнүндө кененирээк маалымат бериңизчи дейт. Бактияр бейибизден Аллах разы болсун, Аманат медиада ошол арам нерсе рызык аталабы дегенди сонун чыгарып кесип койгон. Мүмкүн болсо ошону угуп чыгыңыз. Бирок мен сизге айтайын, рызкы бул Кудай Тааланын пенде баласына мерчемдеп жазган тагдырынын ичине кирет. Адам канча дем алат, канча суу ичет, канча азык зат жейт, кандай жумушка орношот, мунун баардыгы рызкы болот, мунун баардыгы. Рызкы алдын ала өлчөнүп жазылган. Бирок мажбурлап эмес. Аллах Таала билүүчү зат да, пенде жараткандайын тандоо бергенде ал каяка жумшайт, кайсы нерсеге тандоосун жумшайт. Суу ичеби же арак ичеби? Пенде ошол тандоону Аллах Таала алдын ала билет, ошону билип туруп, анан рызкы кылып жазат. Демек, акыркы жыйынтык баары бир пенденин тандоосуна ылайык болгон үчүн пенде ошол нерсе тандоосуна жооп берет. Суу ичсе ага сооп жазылат, мисалы, арак ичсе мисалы ага күнөө жазылат дегендей. Рызкы адалды да камтыйт, рызкы арамды да камтыйт. Эмне үчүн адалды, арамды рызкы болуп атат, арамды? Анткени пенденин тандоосу болуп атпайбы, сууну же аракты тандаганга. Бирок Аллах Таалам баардыгын алдын ала бычып жазып койгон деген сөз. Кыз баланын тапкан үй бүлөсү, ата-энеси, бир туугандар үчүн арамбы? Арам деген сөз жок. Элестетиңиз, үй бүлөдө бир эле кыз болуп, башка балалуу чакалуу болбой калса, ал-ахвалу шахсия фил ахкам шар'ияда Мухаммад Кодри Баша деген аалым айтат 2-3 томунда. Кыз жалгыз болуп, ата-энеси картайып, муктаж, оорукчан болсо, кыз балага ошол ата-энеси карап багуусу милдет болот дейт. Ошондой болсо, садака иретинде бир туугандарына берип, ата-энесине ыраазычылык иретинде бергенге жатпайбы деп болот. Кыздын тапкан арам дегени кээ бирлердин айтканы ал арам эмес. Айтканы кыз баланын өзүнүн үй бүлөсү бар, турмушу бар, чыккан кыз чийден тышкары аралашпагыла деген маанисинде, ал бирөөнүн бүлөсү болуп калды деген сөз. Болду эми жакшы болгон турбайбы деп күйөөгө чыгып ата-энесин унутпайт. Жардам болгондо күйөө баласы түшүнүктүү болуп жардам берип туруш керек. Эгер башка баласы башка жок болгон учурда. Ооба, албетте ата баланын ортосуна зекет өтпөйт, бирок эми садака деген сөз жакшы эмес. Мындай бир көңүлүн көтөрүү, белек максатында, көңүлүн жубатуу максатында берсе болот бир тууганым. Кызмат ордунан пайдаланып, коррупциянын аныктамасы бул. Өзүнүн кол алдындагыларга сес көрсөтүү, буллинг кылган. Буллинг деген бул Америкадан алынган термин, бул баягындай бирөөнү күч алдында мажбурлоо деген сөз. Мажбурлоо деген сөз да, бул мажбурлоо деген сөз. Көп элдин алдында ызаланткан жетекчинин күнөөсү канчалык дейт. Эми көбүрө жөн эле жанагы эмен окугансызбы маркумдан үнүнө. Кокуйбаев деген бирөө болгон. Тиги Жомарт Бөкөнбаев атабыз, Касымжо, ошол атларыбыз келгенде ушундай туура эмес кыдык көрсөткөн да. Бизде чалуу бар экен, бир жооп берип коелу. Ызаланткан жетекчинин күнөөсү канчалык жейт?
жетекчилерге бул хидаят берсин, насаат айтып кое аласызбы? Жаш кадр болуп ал жумушту иштей албай, мугалимчиликтен кетип калдым, пайгамбарлык кесип деп ниет кылып иштегим келчү, эч кандай күнөөсүз жерден заланткан учурлар болду. Жок, ордундук отуруп башка жерге барыңыз. Сиз педагогика жаатында дипломуңуз бар, ал жерден баалабайбыз, башка жерге барыңыз. Башка жерге барыңыз, эртең эмгегиңиз бааланат. Бир жанагындай бар. Битке өчөшүп тонуңду от кыргытпа деген сөз бар кыргызда. Бир адамга өчөшүп ошончо алган илим билимди калтырып кетпеңиз. Сиз кесибиңизди сүйгөн адам экенсиз. Биз мугалимдерге муктажбыз. Өзгөчө сиз эркек мугалим экенсиз. Балдарга эркек мугалимдер керек, эркек балдарга. Эмнеге? Илим билимди дагы үйрөткөн, эркектик мондай мүнөздү да көрсөтүп бере турган мугалимдерге муктажбыз. Бул бөлүнүү максатында эмес. Ошон үчүн ал адамга өчөшүп ындыныңызды өчүрбөңүз. Бул бир. Экинчиси, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып, жөн эле мен башчы болуп калдым деп, ошол чек ара бар уруша турган, ошондон да өтүп кеткен адам жооп берет кыяматта. Инназул хадис, имам Муслим айтылган хадисте келет, риваятланган хадисте. Инназулма зулуматун яумал кыяма. Бир көрсөткөн зулумдук кыяматта чоң зулумдук болот дейт. Мындайча айтканда, бул дүйнөдөгү кылынган зулумдук акыретте сиз жооп бериш керек болот. Тооба кылбаса, Кудай аны кечирбесе деген сөз. Адам акысынан этият болуш керек. Жанагы маркумдар үнүндө Көчкөн Сактанов атабыз жазып кеткен, Кокуйбаев деген бирөө болгон, кыргызды сатып, канча элдин керегине жарай турган адамдардын өлүшүнө себепкер болгон да алчы. Ошон үчүн жок, көрбөгөндүн көргөнү курусун деп айтып коет. Бирөөгө зулумду кылбаш керек. Анын башчылыгында да башчы бар. Ошондой этият болуш керек. Майда чачтарым көп чыгып, жоолугумдан чыгып жатат, жүдөп кетем. Жөнөкөй жоолук салынгандан деле стресстен чач көп түшүп жаткандан го дейм, ошол майда чачтарды шугаринг менен алдырып салса күнөө болбойбу? Шугаринг менен алдырып деген сүрөтүн мен анык түшүнө албадым, бирок хына колдонуңуз, хына ошол бул гусулдан да тозбойт. Анан жанагы чачтын түшүүсүнөн дагы бир себепкер болот да, шыпага, дартка, дабага себепкер болот деген сөз. Кээде өзүң муктаж болсоң, өзүңө садака кылып койсоң болот дейт. Зекет садаканын акчасын өзүбүздүн керекке иштетип койсо болбойт. Зекет садака ал башка бирөөгө чыгарылып берет. Зекет, сиз бай болсоңуз, биринчиден зекет бай адамга милдет болот. Анан аны башка бирөөгө бериш керек. 8 түрлүү адам бар, 7 түрлүү адамна бөлүнүп берилет. Ал эми өзүңүз акчаңызды мындай жалпы маанидеги садака катарында бир жонанда, бирок зекеттен эмес. Ошол эле учурда бир туугандарыбызга бергенибиз да садака же зекетке киреби? Ата баланын ортосунда зекет өтпөй калат. Бирок бири-бирине садака эмес, мындай жардам, көмөк пул катары берсе өтөт. Ошондой маселе. Бокс эмне үчүн арам дейт бир тууган? Бир маселени айтайын, бизде көптөгөн ханафи китептерде келет. Суу алып атканда бетине сууну катуу бүрккөнү макруh болот дейт. Анткени суу катуу бүркүп бетине чачканда бетине зыян келет дейт. Суу ушунча чачып атканы макруh болуп атса, адамдын бетине монтип урганы бет эң назик жер болот. Бетке берилген сокку травма оңой менен кетпейт, сөөк кыйшаят, башка болот. Бул бири-бирине өтө тыгыз байланышкан нерселер болот. Ошон үчүн бул маселеде эмне кылыш керек болот? Ошон үчүн бул маселеде, бокс маселесинде арам болгону бирөөгө залака кетирген үчүн, бирөөнүн оорусуна себепкер болгон үчүн болуп атат. Бетин урган үчүн деп ойлодум, бирок таэквондо деле башка тепме бар го. Таэквондо адал дешет, кандай учурда арам кандар учурда адал болот. Негизи таэквондо деле башка теп атпайбы? ИТФ, ВТФ деп бөлүнөт. Таэквондо тескерисинче эрежесинде долечаги, юпчаги деп коет. Бетине тепкен учурда бетине соккондо көп очко берилет, канча кийсе деле. Эми бул маселенин жообун билесиз бир тууган, улам айландырып бериштин кажети жок. Бирөөгө залака мына таамай жерин уруп өлүп калса, өмүр бою травма алып, сокку алып калса эмне болот деген сөз бар. Бизде атайын миграциядан жазган суроо бар экен, ушуну окуп коелучу. Атайын мээнет кылып тапшырыптыр, туугандар уруксат берсеңиздер. Ассаламу алейкум устаз, мен күйөөгө тийгеним 6 жыл болду. Кудайга шүгүр 3 балабыз бар. Күйөөм жакшы, бирок азыркы учурда үйүбүз жок болгондуктан Москвада иштеп жүрөбүз. Мындан 2 жыл мурда Москвада иштеп жүрүп боюмда болуп калып, ата-энемдин үйүнө келип төрөп ошол жакта 1,5 жыл жүрдүм. Күйөөм Москвада калган. Кайын ата-энемдер намаз окуйт, жакшы эле адамдар болчу. Өзүмдүн ата-энемдей көрүп кызмат кылдым. Кайын атам 60ка чыгып калган үчүн жума сайын чачын алып, тырмактарын алып, буттарын жууп берчүмүн дейт. Өзүм медикмин дейт. Кандай жакшы келин болгон, карасаңыз мына. Ал картайып калган адам болгон үчүн дейт. Акыркы учурда намазын таштап аракка берилип кетти. Оозунан жаман сөздөр чыгып, сөгүп да жүрдү. Күйөөмдү сыйлаган үчүн унчукпай жүрдүм, бирок акыркы жолу ичип келип кучактап, төшөккө сүйрөп дейт, Кудай сактасын кирди. Анын колунан качып чыгып, балдарымды алып көчөгө кетип калдым. Күйөөмө чалып алып кет деп ыйладым, бирок эмне болгонун айта алган жокмун. Ошентип азыр Москвада чогуу жүрөбүз. Күйөөм сурайт, ошондо эмнеге ыйладың эле деп. Мен күйөөм
атасы менен мамилеси үзүп калбасын деп айта албайм. Эмне кылганым туура болот? Күйөөм билиш керекпи? Күйөөм айта берет, айылга барабыз. Сен калып тур деп кээде 1-2 күнгө таштап кетет. Мен корком. Мен кетип калгандан кийин туугандарга келинин неберелеримди алып келип калды, жөнү жок эле, алып кетип калды, жөнү жок эле деп айтыптыр. Орто жолдо кайра мени күнөөлүү кылып койду дейт. Бул байланышкан кишинин номери барбы бизде? Жок, сиз кайра мага номериңизди бериңиз, сиз айтпайсыз, мен күйөөңүзгө өзүм чыгып түшүндүрөм. Бул суроонун ээсин күйөөңүзгө барбайсыз, кайнатаңызга барбайсыз, төшөккө чакырган бир ирет андай болгон бул күйүп кете турган, Кудайдын көргүлүгүн көрө турган, каарына көмүлө турган адам бул. Ошончо тырмагын алып, ошон үчүн кээде көрдүңүзбү, кээ бир адам 60-70ке чыкканы менен жанагындай төшөк кумары жиндиси болот дагы, тырмагын алып башка кылып жүргөн учурда ошондой нерсени ойлонуп, оюна күдүп кетип калат. Ошон үчүн эң жакшысы аял кишиге, анан эркек кишиге болгону жакшы. Канчалык каарып калса деле, көрдүңүзбү? Ошентип сыртынан каарыган көргөн менен жакшы мүнөздөй жаман ою барлар болот. Тырмагын алып, чачын алып жүрсөңүз, жаман ой кеткен да шайтан шапалак. Ошон үчүн кандай болсо да келиндер кайнатага чай берип башка кызмат кылгыла, бирок кайненеңердин тырмагын алсаңар, чачын өрүп берсеңер бир жөн. Баласы башка балдар кылып берсин. Мындан этияттаңыз, алдын алыңыз. Анан мен күйөөңүзгө өзүм түшүндүрөм. Сиз түшүндүрбөңүз. Акыркы могул жерде суроолор бар экен. 2 суроону окуп берип коелу, анан бүтүрөбүз. Алгач акыйда илимин таанымал Ханафи мазхабындагы алымдардын сабактарынан YouTube'дан көрүп илим алып келем. Россиядан мендей жөнөкөй адам канчалык деңгээлде акыйда илим алыш керек? Эми сиз жөнөкөй адам акыйда фиг илимини, адеп ахлак илимини коюп, акыйдадан тетиги имам Насафи, Абу Хафс Насафи рахимахуллах 537 кайтыш болгон жыратын. Табсыратул Адилла деген чоң эмгеги бар. Ошого чейин татаалга кире тургандай кирсеңиз башыңыз маң болуп калат. Анын үчүн туура тепкич коюп, арабчаны окуп, башка илимдер фикти окуп, усулу фикти окуп жетсеңиз бир жөн. Сиз баштапкы 3-4 китеп окусаңыз ошол жарашат сизге. Акыйдадан. Андан кийин фикка өтүшүңүз керек болот сиз. Намаз тургузуп окуйн десем өтө оор болгонсуп, кийин намазды таштап салгандан корком, кандай кылсам болот? Антпеш керек. Ушундайлар болбойт, суу кечпейт бул шулто. Намазды окугандан корком, кийин таштап калам. Сиз окуй бериңиз, Кудай таалам жардам берет сизге. Аллахым Куранда айтып атпайбы? Вастаину бис-сабри вас-сала ва иннаха лакабиратун илля алал хашиин. Кыйынчылыктарды эки нерсе менен, сабыр жана намаз менен кайраттуу болгула. Намазды кармап калуу Кудайдан корккондорго жеңил болот дейт. Кудайдан таквачылыкты кармап, коркуп калтырбай окуй бериңиз, Кудай өзү жеңил кылат. Бул шайтандын шапалагы болуп калат. Чөйрө дос күтүңүз. Сиз намаз таштап баратканда, сыздашып баратканда эскертип жамаатка чогуу жетелеп үгүттөп бара турган жакшы дос күтүңүз, тутуңуз, ошол иншалла сизге көмөк болот. Дуа кылыңыз. О Кудайым, мендей бечарага жардам бер деп. Амин. Акыркы суроо бар экен. Саламатсызбы устаз? Мен Москвада таксистердин сөгүнүп сагынган арам иштер кадыресе көрүшүп беймалал зина кылгандарды көрүп жүрөгүм оорутту. Биздин атабыз да таксист болуп иштейт. Акыркы күндөр көп сөгүнчү болду. Кээде балдар унутуп койчу болду балдарды. Болбосо үйдө эч качан сөгүнүп сүйлөбөйт эле. Эми ата-энеңиздерди Кыргызстанга ошо иштегенге жөнөтүңүздөр. Эгер андай болуп атса, Кыргызстанга жөнөтүп, бияка дааватка чыгып эметсин. Анан же ошондой болсо дагы ошо Чубак устазыбыздын сөгүнүү туурасында сабагын көп коюп бергиле, китепти алып келип бергиле. Биз дуа кылалы, кийинки эфирде да кенен токтолом. Кудай таалам ушул ата-энелер эч качан балдарын сөкпөсө экен, оозунан ашатып жаман сөздөр чыкпаса экен. Мына могул жерде аябай ыйлап жан дүйнө менен жазыптыр. Ушунчалык кызмат кылса дагы жаман ой менен ушундай кылып жаманат кылган кайнаталар, Аллах таалам ошолорду тез тобо ынсабына кайтарсын. Ынсап тобо кайтарбаса мындай кайнаталар болбосун. Мындай жамандык келиндер жамандык көрбөсүн. Сиз эч качан ал үйгө барбаңыз. Сиз болду кызматты өтөгөнсүз. Тиип качып кайненеңизге кызмат көрсөтүңүз, кайнатаңызга жаа бою качып барбаңыз. Аллахым кайната кайненелерди кайната кайненедей сыйлуу кылгын. Акыл насаатын айта турган кылгын. Келиндер келиндей жакшы кызматын өтөй турган кылгын. Жаштарга илим, билим, баарыбызга бекем иман, чын ден соолук насип кыл. Кудай адашуудан өзүң сакта, баарыбызга тегиз иман бер. Бирахматика я архамар рахимин.